Qargış. Audio kitep. 5. bölüm. Tegereginde eç kim qalbay, өздөрүнчө қалышқанда аял сөзін баштады. Қардыңды жақшылап тойғыз. Қонақтар алдында даам татпағандай бол. Соусундуктан аз-маз татсаң болот. Ашқазаның толып, ичиң чыгып қалбағандай болсын. Башқа нәрсени оозуңа алба. Кичинекей малина болса да оозуңа жолотпо. Кичине сөөктөрү тишиңдин арасына кирип калса ыңгайсыздык жаратып көркүңдү кетирет деп даярдалган даамдардын атын түзүлүшүн айтып тааныштырып жатты. Бири болбосо бири албетте сурап калышы ыктымал, билип алганың оң. Мындай чөйрөдө билсе деле кайталап уккусу келген аңкоолор көп. Бири сени сынайт, экинчиси сага жакын болууну көздөйт. Баары менен аралыкты сакта деп божурап отурду. Айтпасаңыз да билем деген сөз тилинин учунда турса да үндөбөй башын ийкеп угуп, Айпери да эми эле ал айткан чөйрөнүн адамдарына окшоп олтурат. Билсе да кайталап угуп, тагдыр айткан башкасын үйрөтчү ашпоз аял ушул экенин түшүнө. Мына, Кудай жалгап баары куткарып кетти аны түгөнгүс узун кеңештен. Чынында Айпери аял айткан даамдардын биринин да курамын эстеп кала албады. Өзү эч мындайга кызыкпагандыктан тамак жасоого да, аны татып көрүүгө да куштар эмес эле. Башынан эле туюп жүргөнгө ал үчүн даам даярдоочу атайын адамдар болоорун. Бул да кожоюну менен уулунун бирден бир ишенген адамы көрүнөт. Бул аялдын да арадагы согушка катышы жок деп айтууга болбойт деп ойлоп койду. Эми биздин учур келген көрүнөт. Эгер кааласаңыз, сизди бул хан сарай менен тааныштырып чыгууга даярмын деп кызматын сунуштап калды маңдайында отурган биринчи көргөндөн бери өзүн өтө сылык тутуп жаткан Бааро. Анын кыймылы өзүнө аябай жарашып турганы менен ал сүйлөгөндө өзүн ыңгайсыз сезип жатты Айпери. Же ага таңоолап жатышкан орунду өзүнө моюндай албай жаттыбы? А бул киши аны эми эле ханышадай орунга коюп сүйлөп жатканы жагымсыз туюлуп жаткандыр. Ал кайдан билсин? Бул цыган кишинин сезгичтигин, адамдардын башкалар көрө албаган сабаттарын баамдап баалай алаарын. Жан дилим менен, деди Айпери ордунан туруп жатып, анын бул өзүнө жакын эмес бейтааныш сөздөрдөн куткарып жатканына ыраазы боло. Экөө чоң залдан башташты таанышууну. Бааро зерикпей бул үйдүн тарыхынан баштап өз колу менен оюлуп жасалган мраморлордун кай жактан кантип алынып келгенине чейин айтып жүрдү. Башын ийкеп гана үндөй угуп жанында бараткан кызга карап, даамдардын курамын кандай кабыл алсаңыз, менин кептерим деле ошондой кабыл алынып жатабы акылга, деди жылмая. Сырын алдырып койгонуна чын дилинен уялганга кызара түштү кыз. Билем, мен дагы болсо ошентмекмин. Атайын эле сөздү узактан баштабадымбы? Керек эмес маалыматты кандай кабылдайт экен деп. А сиз айткан маалымат керек эмес деп ким айтты? Болгону сиз сүйлөгөн акылдуу сөздөрдү түшүнүүгө менин акылым даяр эмес болсо керек, деп кишини актай кетти Айпери. Антпесе сөзүңүз маанисиз деген болбойбу? Албетте, ал сөздөр өтө маанилүү жана кызыктуу. Бул кесипти түшүнгөндөргө ашкана адамдары үчүн даамдардын курамын изилдегенде эле кеп, деди Бааро күлө тамашасын улай. Кыз да аны коштоп күлүп калды. Сиздин кесиптеги адамдардын да кызыктуу баяндары болот эмеспи? Айпери жаңылыш угуп алдымбы дегендей ал тарапты жалт карай салды. Цыган болсо кудум эч нерсе болбогондой кадамын ирети менен таштап алдыга карай баратат. Үйдүн эң кооз бөлүгү кайсы деп ойлойсуз? Деп кийинки суроосун узатып. Бул табышмактуу кишинин кайсы сөзүн кандай кабыл алышты аңдай албай калды кыз. Же ал Айперини селсаяктардын арасынан таап келишкендеринен кабары жокпу? Кантсе да өтө этият болбосо бул жөнөкөй адам эмес экендигин түшүнүп, керек болсо өзүнөн да өткөн тастыккан кабарчы катары кабыл ала баштады. Үйдүн баардык бөлүгү кооз. Чынында мунун баарын жалгыз адам жасаганына ишене ала турган эмесмин. Үстүңкү кабаттарын көрө элекмин деңизчи. Балким адашып жаткандырмын. Кантсе да мен архитектураны түшүнгөндөр катарына кирбейт эмесминби? Бирок менимче бул жогору көтөрүлчү тепкичтер өзгөчө. Керемет, сен туура таптың. Бул тепкичтер чындап эле өзгөчө. Билесиңби, анын кооздугун аз гана адамдар баалай алды. Сен үчүнчүсүң. Экинчи ким? Деди Айпери. Биринчи кызыктырбайбы? Аны өзүм да билгенге окшойм. Ал албетте сиз өзүңүз. Баракелде,
Мен ойлогондон да акылдуу көрүнөсүң, а мен ойлоп жаткамда экинчи жактырган инсанды атайт го деп. Андай болсо, экинчисин да билесиң да жөн эле. Же сени тиги ашпоз чаял айткандай аңкоо чөйрөгө катуу даярдап коюштубу? Тагдыр Акбарович. Кийин сен деп толуктап койду кыздын суроосуна жооп берүүнүн ордуна. Жообун билген эле суроону бере бербе дегенчелик кылып. Канышайып, анда мен да сизди келечектегидей атап даярдана берейин. Койсоңузчу, мага ыңгайсыз туюлат экен андай десеңиз. Кийин келечекте ким билди дейсиз. Бул үйлөнүү той эмес, жөн гана таанышуу кечеси эмеспи? Эртеңки күнү ким бар, ким жок, бир түндө эмнелер өзгөрбөйт. Ошондой бир кечеде баары өзгөрөт. Ошол бир эле кече бүтүн өмүрүңдү чечип коет. Бүгүн сенин өмүрүң чечилчү сыңары. Акбарович көрөгөч адам, өзүнүн көтөрүп жүргөн аты жөнүндө татыктуу келин тандаган экен. Сиз билбегенге окшойсуз мен кайдан келип калганымды. Билбейм, мага эч ким айткан жок. Бирок эми билебиз да, өзүңүздөн. Мени көчөдөн селсаяктардын арасынан таап келишкенин айтам. А сиз ал жерге кайдан келип калдыңыз эле? Сурооңузга түшүнбөдүм. Жөн эле мен көчөдө жашайм. Сиз көчөдө туулбагансыз да, жана өмүр бою ал жерде жүрбөгөнсүз. Балким аз күндөрдөн бери жашоону сынап, тажрыйба арттырып, көчөнү түнөк кылып көргөндүрсүз. Мен башка учурду айтып жатам. Айпери мунун жөнөкөй сөзгө ишенип калчу азат эместигин, жада калса коркута тиктеп тоготер жерин сүйлөгөн корккондон татыктуу жооп айта албай калгыдай тагдырда эмес. Түз эфирде көп элдин ичинде таамай суроо берип, жарга такаган кабарчыдан да өткөн митайымдыгын, күтүүсүз суроо берип шаштыңды алган жаш балага салыштырып, акыркы суроосуна жооп таба албай акылында тегеретип жаткан учурда сырттан ачуу кыйкырык үн чыгып калды. Өлтүрдү, карышкыртытыптыр. Катуу чыккан үндөн экөөнүн маеги үзүлүп, үнгө кулак төшөй сыртка жүгүрүштү. Ашпоз чаял үйдүн алдында жүгүрүп келе жаткан экен. Баро, ал келди, тигине өлтүрдү деп үзүл-кесил сүйлөп артына колун жаңсай берди. Баро ал көргөзгөн тарапты карай басып, жерде тоокчо тытмаланып, ичи жарылып жаткан өзүнүн жаңы багып баштаган күчүгүн көрдү. Анын жерде чубалжып жаткан ичегисинен өлүп деген жазууну окууга болот эле. Бир азга нес боло карап туруп, Айпери жетип келгенде шашыла аны жерден ала койду, чубалган ичегилерин чогултуп. Ал үчүн атайын жер казып жатып, өзүнчө оозун кыбыратып бирдемелерди сүйлөп көмүп койду да, ордунан жылбай бир аз отуруп анан шашыла үйдү тегерине басып кетти. Анын артынан ээрчип алууну ыңгайсыз көрүп, ордунан жылбай туруп калган кызга кайрылып келип, колунан жетелей үйгө баштап ашканага киргизгенде, тиги ашпозчу аял дагы да үңүлдөп ыйлап отурган экен. Ага жетип келип: «Токтот, баары сен ойлогондой эмес. Кожоюн келгенче аман сакта бул кызды. Жарым карыш жанынан жылба», деди да өзү чыгып кетти. Эмне болуп кеткенин түшүнбөй, эки жагын элеңдей караган Айпери мына азыр чыныгы коркунучту сезип, тагдырдын батыраак эле келишин тилеп жиберди Кудайдан. Бул жайда кимден кандай күмөн санашты билбейт, баары эле табышмактуу адамдар. Өзүн кудум карышкырлар арасында калып кеткендей сезип кетти кыз. Айпери ал аялдын жанында калганы менен өзүн коопсуз сезе албай жатты. Бул каарыган аялдын эмнеге күчү жетмегеле, кийин ким кепилдик берет? Кудум ушул аял ага зыян өткөрбөйт деп, али да жүзүн жаап титиреп отурган аялды бир карап алып, билинбей ал бөлмөдөн чыгып кетти. Баро кире бериштеги кең айванчада жүргөн экен, шыпты тиктеп тегеренип, дубалдын ар бир кышын сылап санап жаткансып. «Эмнени издеп жатасыз?» деди кыз жанына басып келип. «Али бүтпөй калган жерлери бар үйдүн, ошолорду карап жатам. Самсаалап чыгып калбаптырбы?» деп. Азыркы эле көргөн окуяны болбогондой кабылдап, камырабай шыпты тиктеп жүргөн кишиге таң кала денеси титиреп кетти Айперинин. Бул адамда жүрөк барбы өзү? Айбан болсо да байкуш күчүк кичинекей экен эле. Ал жөнүндө эч ойлонуп койбойт деп. «Туура кыласыз», деди Баро ага карабай туруп. «Оозумдан сөз чыгып кеттиби дегендей ойлоно калып, кайра ага суроо узатты кыз. «Эмнени?» «Эч кимге ишенбей дегеним. Чын эле ал же мен сиздин өмүрүңүзгө кол салбайт деген кепилдик жок да. Кожоюн жакшылап кулагыңызга куйган болсо керек, өмүрүңдү сакта» деп. Айпери артка кетеңчиктей берди. Жасалуучу кадамды эсептеген адам эң коркунучтуу болоорун билип калган, аз болсо да коркунучтуу чөйрөдөгүлөр менен иш алып барып жүрүп. «Сиз корко турган адам так мен эмес. Мага сиздин өлүмүңүздөн эч кандай пайда жок. Кожоюн мени анчалык эле жакын эсептебейт өзүнө.
Кожоюн мени анчалык эле жакын эсептебейт өзүнө. Анан калса, күчүктү өлтүрүп эскертүү берген мен эмес экенине өзүңүз күбө болбодуңузбу? Бул эмне менин ар бир оюмду окуп жатабы? Же менин коркконум сыртымдан даана билинип турабы? Деп эки жагын карап, кай тарапка качуу ыңгайлуу экенин көздөп жатты Айпери. Менин жанымдан жылбаңыз, же тиги аялдын жанында болуңуз. Сиздин коопсуздугуңуз үчүн ал аял бул жерге жиберилгенин билиңиз. Байкуш баары бир аял да сезимдерине алдырып жатат. Болбосо ал өтө күчтүү адам. Сизди коргоого күчү жетет. Сиздей күчтүү бул байлыктын түздөн түз ээси аталып кала турган аялдарды сактап отурат мында. Бирок сиз корко турган адамдар да алыс эмеске окшойт. Эскертүү берип жатышкандарына караганда, эне баласын жамандыкка кыя албагандай эле ал байкуш да жамандыкты алыстан издеп жатпайбы? Деп андан аркысын аста гана ооз учунан шыбырап басып кетти. Өзүн өзү сүйлөп жаткансып, артынан калбай жүргөн Айпери араң кээ бир сөзүн угуп жетишип, бирок ал сөздөрдүн маанисине түшүнө албай жатты. Демек, каргыш тууралуу угуп калган экенсиң. Аны өздөрүнө каршы колдонуп көрөйүн дедиңби? Дагы кандай оюңду баштаганы жатасың? Кимсиң? Эмне каалайсың? Кайсы тешиктен кирдиң? Кайда жоголдуң? Бул сөздөрдү өзүнө карай айтылгандай кабылдап алды көрүнөт. Чыдабай кетип кыйкырып жиберди. Кайдагы каргыш? Эмне оюн? Менден эмне каалайсыңар? Баро башын бийик көтөрүп, эки жагын аярлай карап, дөмөйүн оозуна такап, чиш деп анын колунан тартты. Мен сизди айтып жаткан жокмун. Баары бир мага сырыңызды ачпасыңызды билем. Бирок эсиңизде болсун. Сиздин ким болгонуңуз азыр өтө маанилүү. Кожоюн кантип көрбөй калды сиздеги жалганды билбейм. Ал көргөч адам эле. Менимче шашылганга окшойт. Белгиленген убактысы келип калып, ал сизди чыныгы селсаяк деп ойлоп жатат, а мен көрүп турам андай эместигин. Жакшысы бул оюнга чекит коюп, өзүңүздү да башкалардын жанында сактап калыңыз. Маселе оор. Бул сиз аралаша турган иш эмес, деп каргыш тарыхын баяндап берди. Бир ишенип, бир ишенбей, бир туруп чоң эле адамдар мындай жомокко ишенип алгандарына күлкүсү келсе, бир туруп тагдырдын жасап жаткандарын бул жолдон башка менен түшүндүрүүгө болбостугун ойлоп туруп калды Айпери. Бүгүн бул үй бүлөнүн тагдыры чечилчү түн. Анткени Азат жөнөкөй гана тукуму эмес, бул үй бүлөнүн ал 7-чи саптагы адам. Так ушул жигиттен өзгөрөт баары. Алардын тукуму уланаары же жер менен жексен жоголоору бир сиздин кадамыңыздан көз каранды. Анткени мен да так айта албайм. Каргыш ээси 8-чи чүрпөнүн жаралышын күтөбү же 7-чи чүрпөнүн тандоосу менен эле бүтөбү? Ал тандаган адам кандай болуусу керек? Айпери мындан ары жашырынып отуруу кажети жок экенин түшүндүбү? Бул киши чын эле зыян бербестигине ишендиби? Акыры сөзгө келип ушундай деди. Ата тегин билбеген, цыгандар сымал туулган жерин эстей албаган байкуш каргыш ээси сымал адам болуусу шарт, деп кызга жакын келип көздөрүнө кадала берди. Кишинин көздөрү тереңдеп, өзү ал көздөрдүн ичине сүңгүп бараткандай сезилип, көздөрүн бекем жумуп алды кыз. Бул өзү угуп жүргөн цыгандар сыйкыры эмеспи? Андайга кабылган адамдын эрки өзүндө болбой, каршысындагынын айтканы менен кыймылдап калат дешчү эле. Ошондон коркту. Сиз баарын токтото аласыз. Көзү жумулуп туруп, Барунун үнүн угуп, өзүнүн эркин текшерип ага каршы чыгып көрүүнү чечти кыз. Адашасыз. Бүгүн чечилчү күн эмес. Бул кече жөн гана таанышуу кечеси. Өх, деди ичинен. Кайша айтууга жарап жатат. Демек сыйкырга кабылбаган. Балким ошондой болуусу да мүмкүн. Бирөөнүн акылындагыны эч качан толук билип болбойт. Бирок адашпасам, мен билген адам экөөбүздөн алда канча акылдуу. Ал колундагы картасын эч качан алдын ала ачпайт. Ойлоп көрүңүзчү. Анан кантип эле жашоосундагы негизги маселесин баарына алдын ала жар сала койсун. Анын көздөгөнү башка. Мисалы, так мына бүгүн ал Азат экөөңөрдү никелейт. Кандайча? Уккан кебинен Айперинин көздөрү умаштай ачыла түштү. Ушундайча эле? Же ал бизге жасай турган кадамы үчүн эсеп берүүсү керекпи? Кантип эле? Кантип уулун кабарсыз коюп никелеп коймок эле? Бирок ал киши ойлогонунун баарын эч кимден сурабай эле ишке ашырып коюусу толук мүмкүн эмеспи? Эмне? Же өзүнөн сурап койдубу? Муну кааларын же каалабасын? Демек, туура деп эсептесе, уулунан да сурап олтурбайт. Айпери артка бурулуп жөнөп калды. Өкүнүчтүү, деди Баро ага карап артынан. Эмнеге өкүнүчтүү?
Kız basıp baratып toktop kaldı ağa kayrılıp. Aldıдағы өмүрдү албаганыбыз өкүнүштүү. Сиз мага жагып турасыз. Акылыңыз бул инсандарга төп келчү айым экенсиз. Бирок маалым, сиз азыр кандай жол тутсаңыз да өмүрүңүз коркунучта. Өзүңүздүн чыныгы жүзүңүздү жашырып, тагдырга моюн сунсаңыз да коркунучтасыз. Себеби сиз өзүңүз көргөзүп жаткандан такыр башка инсансыз. Жакшысы, кожоюнга ачык айтып эле чечилгениңиз оң. Ал киши катуу, бирок өтө адилеттүү. А карышкырлар сизди аяп койбойт. Көрдүм адилеттүүлүгүн. Адамдын каалоосу менен эсептешпеген. Сиз болгону анын ордуна жашап көрбөгөнсүз. Сүйлөш оңой, түшүнүү кыйын. Сиздин да тандооңуз ушундай болгондо башка жолдо тутат элем деп айта албайсыз. Жолдо анын уулунун жана келечек тукумунун тагдыры турат. Андай болсо шашылбай баарын ойлонуп тыянак чыгарса болмок. 2 аптада баарын чечип койбой. Ким айтты сага ал 2 аптада чечим кабыл алды деп? Мени көргөнүнө ошончо гана болду. Баары кыздын жанына жай басып келип, шыбыр сүйлөп сөзүн баштады. Жок, ал киши шашылыш тыянак чыгарбайт. Бул күн 1 же 2 жыл алдын белгиленип коюлган. Анын күн тартиби өтө тыгыз, ошондуктан баарын алдын ала пландайт. Болгону ортодо оюн өзгөртүүчү бир себеп болсо керек. Туура айтасыз. Келини ким экенин башында өзү да билбеген болушу мүмкүн. Балким азырда билбейт. Билсе да эч кимге айтпаган. Андай адамды башкалар алдын ала билип калса, жапа чегип калышы мүмкүн эле да. Ошондуктан оюн акырына чейин жабык кармаган. Мен аны акыркы көргөнүмдө сезгем мындай чечимин. Бирок сизди көрбөгөндөн кийин мындай болуп кетерин билбегем. Тескерисинче, ал оюнан айнып кетеби деп корккон элем. Карабайсыңбы, эмне болуп кетерин эч ким билбейт экен да, алдын ала. Ал каргышты жандырам деп далбастап жаткан мезгили. Анын себеби сиз же уулу эмес. Бул кишилер сүйүүгө бекем инсандар. Өз сүйүүсүн куткарам деп жатат өңдү. Кана эле андай болуп калса. Бирок бул ой ишке ашпай калабы деп корком. Ошол сүйүүсүн 1 мүнөткө да унутуп коюштан чоочулап мында келбей жаткан болсо керек. Жана мен айтып бергендей, бул жайдын ээсинин үйгө болгон сүйүүсү баарынан күч болот. Ал киши ушул нерсенин үстөмдүк кылышын каалабай жатат өңдү. Демек, тамдын кожоюнун алмаштыруу менен алек. Жанагындай катуу сүйүү менен байланбаш үчүн менимче тамды сизге өткөрөт көрүнөт. Андай болсо бул жерге жипсиз байланасыз да каласыз. Мен эч качан мен жансыз дүйнөгө берилбейм. Андай эрк сизде калбай калат. Учуру келсе, бүт өмүрүңүздү берүүгө даяр болуп каласыз. Бул хан сарай үчүн. Жада калса, өз каныңыздан жаралган баладан кызганасыз, деп Азаттын апасы менен болгон окуяны айтып берди. Сиз эмнеге мунун баарын мага айтып жатасыз? Кожоюнуңузга айтып коюумдан коркпойсузбу? Сиз айтпайсыз. Себеби ал киши сизге андай укук бербейт. Ал эч кимдин баянын угуп отурбайт. Бул бир. Экинчиден, мага тыюу салынган эмес. Бул окуяларды сизге айтпашым тууралуу. Сиз эгер менин селсаяк экенимден күмөн санасаңыз, эмнеге азыр мени кетирип жибербейсиз? Ошону менен бирге кожоюнуңузду сактап калмаксыз, эгер чындап ошону кааласаңыз. Ал мен үчүн каалап жана чечип коюшу мүмкүн, бирок мен эмес. Мага андай эрк берилген эмес. Кийин сиз бул жайдан кожоюндун уруксатысыз жана анын жеке коштоосусуз эч кайда кете албайсыз. Сизди кетиришпейт. Эми сиздин жалгыз коргоочуңуз кожоюн. Андан көрө азыр ал менен сүйлөшүүгө даярданганыңыз оң. Эгер ал сизди тандаган болсо, демек мунун бир себеби бар. Кожоюн сизден мен же башка көрө албаган сапатты байкаган жана ага байланган. Ишенип коюңуз, ал бир эле көңүлү түшүп калган инсанды оңою менен жек көрө албайт. Ошондуктан сиздин жалганыңызды да кечирет деген ойдомун. Мен жалган айткан болбосомчу, бул сиздин гана жеке пикириңиз. Кожоюнуңуз мындай ойлобойт сыңары. Адашасыз. Мен эмне себептен сиздин жаныңызда жүрөт деп ойлойсуз, же өзүм эле бул ойго келе калды дейсизби? Тагдыр Акбарович, так ошондой. Менин тапшырмам ушул. Мага тике караңыз деген буйрук үнүн укканын билет Айпери. Андан кийинкиси эсинде жок. Качан тепкичтен ылдый түшүп келе жатканда өзүнө суктана тиктеп турган көздөрдүн арасынан Азаттын сүйүү толгон көздөрүн көргөндө эсине келди. Эмне болуп кеткенин түшүнбөй,
өзүнүн үстүнө бир карап апакай көзү уялткан жылтырак таштар менен токулган көйнөктү сылап, ал таштарга чагылышкан өзүнүн сулуу жүзүнө кадала тиктеп туруп калды. Бул мен эмес, деди ичинен. Кантип бул жайда болуп калдым? Абаса, түшүм болуш керек. Окуянын эмнеден башталганын билбеген учур бул түш болот эмеспи? Түшүмдө эмне кааласам ошону жасоому болот деп артына карап жогору көздөй чыкмакчы болуп, ылдыйда өзүн караган жалындуу коюу кара көздөрдүн ээси керек эмес дегендей баш чайкап турганына көзү түштү. Бул ким эле? Ооба, эсинде калган акыркы көздөр. Бул Баро. Түшүндө болсо да болуп жаткан көрүнүштүн жообун алып калуу үчүн артка чегинбей алдыга карай кадам таштоону чечти. Ылдыйда өзүн караган көздөр өтө эле көп. Алардын арасында эң өзгөчө эки адамдын карашы эле. Биринин көзүндө ал алдын көрбөгөн кызыгуу, экинчисинин көздөрү сыймыктануу менен карап турушкан. Атасы го мейли өзүнүн жасаган ишине сыймыктансын, эмнеге Азат мындай карап жатат? Ал аны сүйбөйт эмеспи? Деди. Бул түшүм эмеспи? Түштө боло берет, деп өзү да жигитке карап келе жатты. Канча караган сайын ага арбалып, жүрөгү башкача бир жылуу сезимге толуп баратат. Аңгыча Азат көпчүлүктөн сурула чыгып, тепкич менен кызга карай көтөрүлүп келе жатты. Ал кызга жетип, колунан алганда Айпериге ушунчалык жагымдуу сезилди, алдын дегеле мындай сезимге кабылып көрбөгөн экен. Бул эмнеси? Эмне болгон керемет сезим? Көзүн жумуп, деги ойгонуп кетпесем экен деп тиленип жатканда, Азат андан колун тартып, ылдый көздөй жүгүрүп кетти. Көзүн ачып эмне болгонун түшүнбөй туруп калган Айпери оозго жетип калган кызыл көйнөкчөн укмуштай сулуу кыздын элесин көрүп калды. Бул ким эле? Жанакы өзү угуп жүргөн ушактагы Азатты жандап жүрчү ырчы кыз эмеспи? Ал кайдан келди? Азат болду аны көрүп чуркап кетти. Айпери азыр эле сезип жаткан сезимдердин алыстап баратканына ич ачышып, ордунда катып туруп калды. Ылдыйды карап, тизилген көздөрдөн жардам сурай жалооруй карап, бирок адамдар Азатты кармагандын ордуна эки тарапка бөлүнүп ага жол бошотуп карап турушту. Бул көрүнүштү түш деп эсептеген Айпери өз түшүндө өзү гана башкы каарман болоорун эстеп жигиттин артынан жүгүрдү. Ал Азат чыгып кеткен тарапты көздөй жүгүрүп баратып, кире бериштеги айбанчага жеткенде анын кайда кеткенин таппай туруп калды. Көзүнө дубалдагы мрамордон оюлган сүрөттөр кыймылдап жаткандай сезилип, анын бирин колу менен кармап көрсө, сүрөт буралып ичкери кирип, башка жайга эшик ачыла түштү. Карап турууга убакыт жок экенин аңдап, ал эшикке кирип, Азат деп кыйкырып чуркап баратты. Бирок жигит анын сөзүн укпачудай алыстап кызыл көйнөкчөн кыздын артынан жүгүрүп, ал кеткен жалгыз адам араң батчу, жер төлөөгө кетчү жолдой болгон узун коридордо бараткан. Өзүнөн бир аз эле алдын ал мрамордун кыймылдап турганын көрүп, кыздын бул жакка киргенин билип артынан келген. Эми анын дайынын таппай калды ал. Айлана болсо көзгө сайгыс караңгы. Турган ордунда катып, ал өзүнө тааныш жытты сезип, ал жытты ээрчи жүрдү. Эми жолдо утуру буту бир нерсеге чалынып жүрүп отуруп, алыстан бир жарыкты көрүп, ал тарапка жүрдү. Ал жакта бир караандын көлөкөсүн көрүп, Айкера деп кыйкырганы баратып токтоп калды. Жанагы бир караандын экиге бөлүнүп ажырап жатканын көрүп. Айпери кирген мрамордун артында кенен жарык узун коридор бар экен. Башынан караса, акыры араң көрүнгүдөй дубал боорулорунда адам бою баткыдай чоң күзгүлөр илинген. Бирок ал жерден Азат эмес, анын элесин да таба албай, кайра артка бурулуп, кайтканы жатып, полдон ылдый көтөрүлгөн чоң күзгүдөн өзүнүн элесин көрүп, баарын унутуп, суктанып туруп калды. Мындай сулуулук алдында эч бир жан акылын жыйып тура алмак эмес. Жада калса, Азат да сүйө жаздабадыбы деп келе жатып эсине келди. Чын эле тиги кызыл көйнөкчөн караан пайда болбогондо баары жакшы болмок. Бирок кандайча өзү бир саамда эле Азатка бериле түшкөндүгүнө түшүнбөй таңдана, кайра өзү түштүн арасында жүргөнүн эстеп артка бурулаар да көзгө артынан «Токто» деген үн чыкты. Чын эле үн чыкканын же жөн эле кулагына угулуп кеткенин айырмалай албай, күзгүгө кулак төшөй тыңшап калды ал. Мени куткарчы. Эмне? Мени бул капаска салып коюшту. Үн жаш айымга тийиштүү көрүнөт. Алсыз жаңы эле уйкудан ойгонуп келе жаткан айымга. Айпери коркуп, артты көздөй кадам таштап бара жатып токтоп калды. Бул түш эмеспи? Жакшысы табышмак калтырбай баарын ачыктап алганы дурус. Түшүндө ага эч ким зыян бере албайт да. А сен кимсиң? Деди. Жайнамын. Менин ички органдарымды алышабы? Сен үчүнбү?
Айпери артка кетенчиктей берди. Өзү да кудум бул кыздын ордунда болбоду беле. Мунусун кимге даярдап жатышат же эмнеге? Эми ал коридордо илинген ары бир көзгөнүн түбүнө барып, артын тыңшай баштады. Баарынын эмес, үчөө-төртөөнүн ар кандай үндөр угулуп, күзгү артында адам бардыгын тастыктап турду. Биринде үңүлдөп ыйласа, экинчиси өзүнчө сөгүнүп урушуп жүрөт. Мына акыркы эң кооз күзгүнүн артында да бирөө барга окшойт. Бирок аялбы же эркекпи билиш кыйын. Анткени дүпүлдөгөн секириктен башка үн жок. «Эй!» деди бир убакта Айпери. Жанакы дүпүлдөгөн секирик тынчып калды. «Ким бар?» деп дагы үн катты бир аз тынчтыктан кийин. «Дагы ачсыңбы?» «Менде эми сага бергенге эч нерсе жок. Сени кыйнашты тиги карышкырлар сага койбой баарын жеп коюшту. Сен дагы ачсың». Бул үн да аял кишиге таандык эле. Болгондо да аябай боорукер, мээримдүү, бирок алсыз, чарчаңкы аялга. Айпери оозун колу менен бекитип артка жыла бергенде тиги аял шыбырап: «Жалгызсыңбы?» деди. Бул добуш кудум жанынан угулгандай. Демек, тиги күзгүгө жакын келсе керек. «Ооба», деп Айпери да күзгүгө жакындаша шыбырай берди. «Анда мени да өзүңө кошуп ала кет. Мен сага тамак таап берем». «Кантип сени бул жерден чыгарам?» «Ха, бул сен эмессиң, сен башкасың. Ал баарын билет, ал күчтүү, ал карышкырларды башкарат, ал баары бир мени куткарып кетет, сөзсүз мени алып кетет», деп үнүнүн баарынча кыйкырып кирди. Айпери коркконунан ал жайдан кандайча чыгып кеткенин өзү да түшүнбөй калды. Ачылган мраморду жаап кирип келген айванчага чыкканда так маңдайында мрамордун оюлган сүрөт да ачылып калган экен. Үйдүн ичинде топтолгон элдер ызы-чуу арасында өзүнө тааныш жүздөрдү көрө албай кыйналып жатты. Тагдыр кайда? Азат Али да келбедиби? Баары-очо. Келген конокторду таштап коюп, баары кайда кетиштери мүмкүн? Башында толгон суроо, жооп берчү адам жок. Бул түшү өзүнө жакпай кыйналып баратты. Канча аракет кылса да ойгоно албай койду. Колунун бармактарын санаса, ар колунда 5тен 10. Денесин чымчып көрсө, ооруткандай. Бул эмнеси? Түштө да адам баарын сезүүсү мүмкүнбү? Ал укканы боюнча түштө бармактарынын саны көп болуп же чымчылаган дене ооруну сезбей калышы керек эле. Аңгыча жанында өзүнүн башчысы Тайла Койч пайда болду. Сиз да менин түшүмдөсүзбү? Кайдагы түш? Айпери, сага эмне болгон? Жүрү кеттик, деп колдон ала сыртты көздөй жөнөдү. Алар туура эле чыгып, унаага отуруп жөнөй беришти. Ролдо жанагы эле өзүнө тааныш айдоочу отурат. Эми Айпери бул түш эмес эле өңү болуп калуусун тилеп жиберди. Эртерээк бул жайдан алыстап, сырдуу түшүнүксүз адамдардан кутулууну каалап. «Сиз кантип кирдиңиз бул үйгө? Же сиз да билбейсизби окуянын кандайча башталганын?» Башчысы эки колу менен анын колдорун бекем кармап, көздөрүн такап сүйлөп кирди. «Айпери, бул түш эмес. Мен 10 күн алдын бул кечеге чакыруу кагазын алганмын. Мындай адам чакырып жатса, келбей коюу болбойт эле. Андайга кечирим жок. Бирок сен дайынсыз жок болуп жатсаң, тойлоп жүрүү мен үчүн эмес эле. Кечээ арсар ойдо турганымда сенден каталдым. Албетте, катуу даярданганмын. Керек болсо милициядагы балдар да менден коңгуроо күтүп даяр турушат. Сен катта тоюмду бузба деген экенсиң. Аларды бирге ээрчитип келе албадым». Кыз колдорун тартып алды. «Жок, түштө мынчалык кеңири маалымат болбошу керек». Тайла Койч эми Айпериде баары жайында эмес экенин аңдап жетти көрүнөт. Өзүнө эмири далысынан кучактап, маңдайынан сүйүп койду. «Сен күчтүүсүң, баары өтөт. Мына көрөсүң, сен өлкөнү дүңгүрөтчү макала жазасың. Баары өз нугуна түшөт. Эмнеге бул мени жаш баладай алдап сүйлөп жатат? Мени акылынан адашты деп ойлоп жаткан жокпу? Чындап эле, эгер бул түш болбосо, анда эмне? Мен качан, кантип бул көйнөктү кийип калдым?» деп баарын башынан эстөөгө тырышып жатты. Ооба, баарын жакшы эле эстеп келет да, акыры баароо менен маектешип жаткандан кийинкисин билбейт. Кайра аракет кылса да болбой жинденип жаткан учурунда четке айда, каач деген Тайла Койчтун кыйкырыгы кулак түптөн угула берип, унаанын башы көтөрбөгөндөй тездикте бурулуп барып, тарс эткен катуу үн чыгып, оодарылып баратты.
Бул учурда Бааро Азаттын артынан кууш коридор менен жүрүп отуруп, анын эсооп жерде сулап жаткан жеринен таап, көтөрүп алып көрүнүп турган жарыкты көздөй бараткан. Ал кууш коридор илгертен бери бар болгон анын бар экенин ушул күнгө чейин эч ким байкабай келишкен. Качан гана Бааро үйдү оңдоп түздөө үчүн дубалдары көчүргөндө бүт жылчыктар ачылып, бүт жайдын баары ага маалым болгон. Бул кууш коридор үйдүн ичинен ээн талаага алып чыкчу жашыруун жай болгон экен. Жанагы каргышка калган байдын кенже уулу жасаган болсо керек бул жолду деп болжоп койгон Бааро. Себеби анын укканы боюнча бай ал баласын цыган кыз менен жолуктурбоо үчүн дарбазадан сыртка чыгарбай үйдө камап отурчу экен. Бирок ал уулун сырттан көргөндөрүн айтып келип калышчу адамдар. Кийин цыган кызды да бир нече жолу уулунун бөлмөсүнөн көрүшкөнүн кызматкерлери айтып келишкенде, ал барып эле ал жерден таппай калган. Демек жигит ушул жолду колдонуп келсе керек сырт менен байланыш үчүн. Бирок ал жалгыз өзү муну бүтүрө алмак эмес. Кыязы кыз тараптан жардам болсо керек. Кызык, ал кантип казды экен ушунча узак жолду? Көп адамдын жардамы менен бүтүргөнбү? Же ал кызда башкача сыйкыр күч бар беле? Бул Баарого табышмак эле. Убакыттын тардыгына байланыштуу Али оңдоп бүт элек болгондуктан бул жайга сөзсүз кайрылып келүүнү көздөп, башка үй ээлери билген жашыруун бөлмөлөрүндө эле мрамордон оюп эшик жасап, аны ачык калтырган. Бул жайдын ачылышын эч бир жанга айткан жок эле. Баягыда тагдыры келгенде да үлгүрбөй калган. Же жөн эле бүтүрүп кийин айтайын десе керек. Азат болсо дегеле бул там тууралуу уккусу да келбеген. Эми бул жайды өзүнөн башка ким билүүсү мүмкүн экендигине айран таң калып, Азат артынан жүгүрүп кеткен кыз ким экендигин биле албай бушайман жеп чыгып келе жатты. Аларды ал айланада тагдыр жигиттер менен күтүп турган экен. Алар Бааронун айтымы боюнча ушул аралыкка издеп келип калышкан. Эсин билбей, жарымжан цыгандын колунда шалактап жаткан уулун көргөн тагдыр эч кимди, эч нерсени көзгө илбей күчүнүн баарынча айкырып жатты. Ал биринчи жолу жашоодон жеңилип калыштан катуу коркуп турган. Азат анын жалгыз үмүтү, бардык жолду ачуучусу эле. Кожоюн, ал тирүү деген Бааро уулун анын колуна кармата салды. Азаттын демин текшерип көрүп, мурдунан аба чыгып жатканын сезгенде гана өзүн бир аз колго ала, анын өмүрү менен алышып баштады. Жүрөк тушун 2-3 рет катуу басканда тогургандай ордунан козголгон Азат «Алкана» деди оозун кыбыратып. «Баары жайында уулум, сен өзүңдү колго ал, баары сен каалагандай болот» деп жалбарып жиберди тагдыр уулуна. «Ата, Айпери кана, анын өмүрү коркунучта» деген боюнча дагы өзүн жоготуп баратты. «Уулум!» Талаа жаңырта кыйкырган ата баласын көтөрүп келген унаага жүктөп, өзү ролго отуруп айдап кетти. Жигиттер артынан жүгүргөн боюнча кала беришкенде, Бааро анын дарыгери үйдө калганын эстеп, болду үйгө кетти деп кайра келген жолуна түшүп, кууш коридор менен артка кайткан. Тагдыр чындап эле үйүнө айдаган экен. Бааро менен бирдей эле кирип келип калды. Тагдыр өтө кыраакы киши. Ушундай учурда да анын бул жоругун байкабай койгон жок. Азатты дарыгерге тапшырып, ооздо турган Баарого келип, сен кандай жол менен кыймылдап жатканыңды билбейм. Азыр кызды тап. Анын өмүрүнө сен өз башың менен жооп бересиң. Ак жигитти мага жөнөт, деди да кайра уулунун жанына басып кетти. Бааро биринчи жолу кожоюнунун катуу буйрук сөзүн угуп жатканы менен ага капа болууну ойлонгон жок. Анткени анын абалын эң жакшы түшүнүп турган. Айпериден алдың ак жигитти издөөгө киришти. Ал кызды кайда кетмегеле деген болуш керек. Ал кече башталгандан бери көрүнбөгөнүн эстеп, жүрөгүн кандайдыр бир муздактык, коркунуч сезим аралап өттү. Ак жигит жана түштө Азаттарды жеткирип келген боюнча жок болуп жүрүп, жана тагдыр келер алдында гана пайда болгон. Бирок ал короодо гана жүрүп үйгө кирбеген эле. Эгер өзү күмөн санап жаткан Азаттын оозунан чыккан кызга зыян келтирүүчү адам ак жигит болсо өтө коркунучтуу. Бааро ага ар дайым этият карай турган, анын тике карап, эч нерседен кайтпаган көз карашы бөлөмүк жарата берчү анын оюна. Ал эми тезинен Айперини издөөнү баштады. Үйдү түгөл кыдырып, коноктордун бирин экиси аны бир киши менен үйдөн чыкканын көрүшкөндөрүн айтышып, бирок ал кишинин ким экендигине маани бербегендерин, алар өтө тез жок болуп кеткендерин кабарлап тим болушту. Ашканага жүгүрүп кирсе, ашпозчу аял алда качан ыйлашты баштаган экен. Бааро, ал келди, карышкырлар Азатты алып келишти. Мен сага айттым, алар күчүктү тутканда айттым сага.
Sen muну toktotuşun gerek bolçu. Жалгыз sen gana munu toktota almaksың. Toktot, boldu, toktot ıyыңды. Azat, тирүү, кыз кайда, ал кайда жоголду, деп кесе сүйлөдү Баро. Ал жоголдубу? Dedi ayal ıyın basıp. Baro аны bir kızıkтай karab alıp bölmödөн çıkıp ketти. Kıyazy mындан azır payda жок dedi ve ayaldın denesi muzday düştü. Anday göz karaştan al aldың ele Barodan taysaldap turar ele. Цыган көрөгөч дейби же ал кожоюнун өзүнөн да көп тааныган үчүнбү айтор башка тагдырдын эч бир кызматкеринен мындай сүрдөбөйт. Аларга караганда өзүнүн кожоюнга жакын сезсе керек. Баро башкача. Ал керек болсо тагдырдан көз каранды да эмес. Жада калса көз карашы да сүрдүү тагдырга окшоп. Өткөндө Азат эмне деп жатты эле, анын денесинде сиздикиндей кан айланат дедиби? Ал эмне? Ушул Барону айтып жаттыбы? Бул ою денесине тогургандай катуу тийди. Ордунан ыргып туруп, шашкалактап, эмнени кармап, эмнеден баштаарын билбей алдастап калды. Баро сыртка чыгып, айлананы карап келип, токтогон унаалардын арасынан күрөң Ниссан Кашкай үлгүдөгү унаанын жоктугун байкады. Тагдырга кабарлаганы ичкери кирсе, Азат өзүнө келип калган экен. Ал жанагы жарыкта көргөндөрүн сүйлөп жатыптыр. Мен күткөн эмесмин. Ал ак жигиттин кучагынан бөлүнгөндө да оюм жаман эмес болчу. Көргөнүн айтып, арызданып жаткан экен дегем. Экөө бирге турганда барып, алардан жардам сурайын деп бара жаткам. Жакын калганда үндөрү даана угулуп, Айкеранын ый аралаш баары бүттү. Жүрү кетели, эми бизге эч нерсе тоскоол болбойт. Суранам, кетели бул жерлерден алыстарга, мага эч нерсе керек эмес, сен баарын балдарыңа ташта, мага сен гана керексиң деген сөздөрүн кулагым чалып, мээм дүңгүрөп кетти. Ак жигит ага көнбөй жатты. Ал эч нерсе бүт элек, сен баарын кайтара аласың. Кайдагы селсаякты өзүңө теңеп тайсалдап жатасыңбы? Аны жок кылуу менин мойнумда. Сен Азаттын чордонунда бол деп айтканын угуп, кантип жетип барып аны колдон тартып жөнөгөнүмдү, жолдо жаакка чаап жибергенимди билбей калдым. Ал араң турганго буту чалыштап жыгылып кеткен. Мен ага эңкее бергенде башыма оор нерсе келип урунгандай болгон деп айтып болуп, бир нерсени эстегендей чочуп кетти. Айпери кайда? Анын баянын угуп, ооздо турган Баро эмнеге келгенин эстеп, жоголгон унаа тууралуу айта салды. Коноктор анын бир адам менен кеткенин көрүшүптүр. Менимче так ошол унаанын ээси алып кеткен болсо керек. Ал кимге таандык экенин биле албадым. Ооздо турган жигиттердин бири тагдырдан сөз чыгышын күтпөстөн эле телефонун көтөрүп номурду терип баштады. Айтылган унааны сүрөттөп болуп, көп болсо 2 мүнөт күтүп тургандай болуп, керектүү жообун алгандан кийин телефонду өчүрүп Тагдырга карады. Андай унаа менен Тайла коюш деген адам кирип келген экен. Тагдыр жакасын силкип, ордунан козголгондо ооздо даяр турган жигиттер биринен сала бири оозунуп сыртка жүгүрүштү. Азат да жаткан ордунан оптулуп жыла бергенде атасы бир көз караш менен токтотуп койду. Барого карап, конокторду узатуу сенин мойнуңда, эми бул сенин үйүң, деди да анын мөрөсүнө колун коюп, башын ийкей үйдүн ачкычын анын колуна тапшырып чыгып кетти. Баро оозун таптап барып, бирок тагдырдын сүрүнөн батынып ооз ача албай калып кетти. Мына азыр ал өзүнүн көп суроосуна жооп алган эле. Кантип бир адам мынча жүктү көтөрүп жүрөсү мүмкүн экенин, эмнеге кээ бирлер күчтүү да башкалар алсыз болоорун, эмнеге жомок каармандарынын башчысы арстан болоорун көрсө, ар бир тирүү жан жаратылган багыты боюнча кетиши керек тура. Кудум ушул тагдырга окшоп, эми гана колуна алган ачкыч менен бирге мунун баарын сезип турат. Айтылбай ичинде калып кеткен сөздөрдү кыймылга келтирүү эми жалгыз анын мойнунда. Азатка даяр бол, деди да чыгып кетти. Улуу урматтуу Тагдыр Акбаровичтин урматтап күткөн кадырлуу коноктору, сиздер үчүн бул түн кандай өзгөчө болсо, биз үчүн да ошондой. Бул жерде өлкөнүн аттуу баштуу адамдары чогулганы баарыбызга маалым. Мына ошол адамдар өздөрүн өлкө ордуна коюп, өз тагдырларын сынап көрүү мезгили ушул. Эртеңки таң кимге кандай атаары белгисиз. Ал ар бириңиздердин колуңуздарда. Бул жерде калуу жана бирге болуу сиздер үчүн жакшыраак. Бирок ар кимдин өз үйүнүн гана абасы өзүнө тааныш. Айтайын дегеним, тандоо сиздерде. Кай жерде болууну өзүңүздөр чечесиздер. Бул жай сиздер үчүн кооптуу, бирок артка кайтчу жол андан да кооптуураак. Бул ыңгайсыздык үчүн кечирим сурайбыз. Албетте,
Абал мындай кырдаалда өзгөрөрүн алдын ала билбегенбиз. Муну менен жашоо дагы бир жолу өзүнүн үстөмдүгүн далилдегиси келсе керек. Ким болбогун, кайда болбогун менин кочушумдан кутула албайсың деп жаткан өңдүү. Жашоого таазим этип сабыр кылып туруңуздар. Түн канча узак болбосун таңдын атышы айкын деп кыдыра тизилген конокторго карап өттү. Жана эле кызыгуу артып жаңы бурулуш көтүп турган көздөр бир заматта коркунучка толо түшүптүр. Ушул жагы да жетиштүү болду окшойт. Алардын кетүүсүн да калуусун да сурана албайт эле. Себеби өзү да билбейт таңдын кандай атаарын. Мына, деди Баро ичинен, сиздер да күткөндөр катарында болуп көрүңүздөр. А мен сиздер дайым сезген коркунучту убада берип, бирок анын аткарылышынан өзү күмөн саноо кандай болоорун жон терим менен сезип көрөйүн. Так ушул учурда адамдар укканын али ал кыла элегинде бул жайдан чыгып кетүү керек. Кичине кечиксе түбөлүк ушул жайда калып кетүүсү мүмкүн. Коноктордун суроолоруна жооп таба албай чыгып баратып ашканага баш бакса, баш кашпосчу ордунда жок экен. Ал жердегилер анын алда качан кайдадыр чыгып кеткенин айтышты. Кайрылып баратып кечени көзөмөлдөп жаткандарга конокторду жогорку деңгээлде тейлөөнү улантууларын, эгер кимде ким кайда турган болсо, жолун тоспоолорун дайындап чыгып кетти. Чыга бериште Азат дайын болуп күтүп турган экен. Айбанчадагы ар бир оюлуп жасалгаланган мраморду сыйпалап жаңы гана көрүп жаткандай, анын колу тийген мрамор жылып барып дагы бир узун коридор ачыла түштү. Кызыгып аяк таштап ичкери кирип баратканда, "Токто", деди артынан жетип келген Баро. Аны мүрүдөн алып четке жылдыра салып, өзү катуу басып ичкери кирди. Азат картайып бараткан бул адамда мындай зор күч бар деп күмөн санабаган экен. Анын түрткүсүнө араң туруштук берип туруп калды, жыгылып кете жаздап. Баро түз эле барып коридордун эң акырында жайгашкан күзгүнү көтөрө салып, бүт дүйнөсүн жоготкондой башын мыкчып, дубалды бир муштап алып, шаша артка бурулду. Кайтып келип, "Кеттик", деди да сыртта үйдүн бурчунда турган өзүнүн мотоциклин өйдө кылып от алдырып кирди. Азат эч нерсе суранбастан баарын түшүнүп, дароо аркан корунга жайгашып, Барого өбөктөй отуруп, экөө жолго чыгып кетишти. Өтө катуу ылдамдыкта бараткандыктан Азаттын башы айланып, колдору Баронун белин кыса кармап, ага жармаша берген. Жан кандай таттуу, түнүң кургур, караңгы болуп жарыкты көрөөрүң күмөн болуп турса да жашагың келет. Азат муну азыр гана сезди, бирок бул алдыда ролду башкарып бараткан, дайым ачык сүйлөп, сырдуу күлгөн киши керемет жашоодо калуу калбастыгын ойлобой, тагдырын сынап катуу ылдамдыкта бара жатканына түшүнбөйт. Буга эмне керек? Же биздин жашоо үчүн ушунча күйүп жатабы? Жанагы жайдан эмнени издеди? Ал эмне болгон жай эле? Деген түркүн ойлор кучагына кирип кетти. Бара жаткан негизги максатын да унутуп коюп, анан кантсин ал жайга жетер жетпеси али күмөн. Баро учурда анын өмүрүн көзөмөлдөп бараткан жалгыз адам. Азыр баары анын эмне ойлогонунан жана жасаган кыймылынан көз каранды. Баары жайында Азат. Азыр биз эң маанилүү учурдабыз. Баары сенин чечимиңден көз каранды. Болгону биз жетишип баруубуз керек, деди Баро үнүн катуу чыгарып, жүрүп жаткан шамалдан угулбай калбасын дегендей. Ал белин кыса кармаган колдордун калтырап жатканын кийимдин сыртынан сезип келе жаткан. Бул колдордун калтыраганы жигиттин коркунучу канчалык күчтүү экенин билдирип турат. Анын эмнеден коркуп жатканы мааниге эмес, өмүрдөнбү же алдыдагы табышмактын жандырмагын көрүүдөнбү? Баронун шашылганы да ошондон, Азаттын коркунучун жоюу үчүн. Тагдыр башкарган эки унаа толгон жигиттер жолдон алыс чыгып, тоонун түбүнө оодарылып жаткан унааны көрүп токтоп калышты. Жанына жакын келишкенде, ал унаа өздөрү издеп жаткан Nissan Qashqai экенин көрүшүп, терезеден шыкалап, ичиндеги адамдарды издеп таппай калышты. Болушу мүмкүн эмес. Оодарылып жаткан унаанын ичинде эч ким жок болуп чыкты. Жигиттер көздөрү менен айлананы аңтарып, тагдырдан буйрук күтүп туруп калышты. Издөөгө даярданып, тагдыр болсо өзү ары-бери басып, айлананы кыдырды да таппаганда унаага карай жөнөдү. Себеби ал жакшы түшүнүп турган, унаадан чыгып үлгүргөн адам бул аралык кармалмак эмес. Маселе бул кимдин акылы менен болуп жатканын түшүнүп эле акылында талдап бара жатты. Тайлоо коюш жасашы мүмкүнбү? Эмне себептен?
Жок, ал жүзүн жашырбай эле кызды алып чыгып кеткенине караганда баарына даяр эле. Бул жолго баруусуна себеп жок. Кантип эле унааны оодарып, өз жолун өзү узартмак, Айпериби? Ал акылдуу кыз, баары анын колунан келүүсү мүмкүн дейин. Бирок себеп болгондо да Тайла коюштун жөнөткөн адамы болсо, башчысынын сөзүнөн чыкмак беле. Тайла коюштун тиешеси жок болсо, демек ал кыздын да тиешеси жок. Алардын көздөгөнү эмне? Же аларды да башкалар жалдаганбы? Менин артымдан аңдууга кимдин кудурети жетмек? Ак жигитпи? Кызды таап келген да ошол эмес беле? Жок, Азаттын айткандары рас болсо, бул күмөндөр коошпой жатат. Айперини ал таап келген болсо, жок кылууну көздөбөйт беле? Анын ким экендигин ал да билбеси керек. А балким оюнун ушул жерине келгенде «Токто», деди да айдоочу жигитке. Арт кайда? Айылдын четиндеги токойго. Буйрукталары менен гүрүлдөгөн жол тандабастан башы бурулуп, келген жолу менен зуулдаган боюнча артка жөнөдү. Баары 20 мүнөт өтүп өтпөй өзү көздөгөн жайда болду. Мына кызык, токойдун так ортосунда алуулонгон от асманга көтөрүлүп турат. Кудум ага чоң энелери качанкы болуп өткөн уламышта сүрөттөп бергендегидей. Ал токтоп, алдыга карай кадам койгончо «Сен кечиктиң», деди аяаламга карап кыйкыра. Анын артынан эри шаркак келе жаткан Азат анын кимге кайрылып жатканын түшүнүүгө чамасы келбесе да, аны кайталап кое берди. «Сен кечиктиң». Тегерек болуп, күйүп жаткан отко жакын келип, аны тегерене бирдемелерди сүйлөнүп басып жүргөн Баарого бир карап, оттун ортосунда жаткан 4 караанга бир карап турган Азат бир убакта эле жүгүрүп, алоолонгон оттун ичине кирип кетти. Ал жерде сулап жаткан караандардын арасынан Айперинин отко чагылышып жаркылдап жаткан жалтырак көйнөгүн көрүп калган эле. Баары анын атын айтып токтотууга жетишпей калды. Карап турууга убакыт жок болгондуктан эки тарабын алмак-салмак карап алып, ал да отту аралай жүгүрүп кетти. Азат жүзү канга боелуп, жерде жаткандардын арасынан Айперини таап, оозуна үйлөп, тарткылап жатып, өзү да жаңы эсине келип, араң турган жаны бир убакта басаңдап бара жаткан оттун түтүнүнүн жытына ууланып, алардын катарына сулай берди. Баары баарын бирдей куткарып чыга албасын түшүнүп, тандоону кайсы тарапка оодарарын билбей карбаластап калды. Анда бир эле мүмкүнчүлүк болушу мүмкүн. Экинчи ирет алар булутка кирүүгө мүмкүнчүлүк беришпесин жакшы түшүнүп турган. Аңгыча алоолонгон жалындын артынан тааныш үн жаңыра берди. «Мен билгем ушундай болоорун. Тандоону кайсы тарапка оодарарыңды билбей турасыңбы? Кана азыр да өзүңдүн ишенимдүү адам экениңди далилдейсиңби? Же жашоодогу жалгыз сүйүүңдү куткарып чыгасыңбы?» Баары үндү угуп токтоп калды. Азыр кимди тандаса да кечикти. Алар мунун оттон чыгышына жол бербейт экендерин жакшы түшүнүп турган. «Мен да жаңылбаптырмын. Бирок сага мындан пайда жок. Кожоюн баары бир сендик болбойт», деди убакытты созуп айлананы байкаганча. Эжесиго мында иниси кайда жүрөт деп жалындан сыртты шыкалап ак жигитти издеп жатты. «Жаңылышасың. Мени өзүңө салыштырба. Мен эч качан сендей болуп өз сүйүүмдөн баш тартпайм». Баары катуу кыйкырып, «Маселе сенин сүйүүңдө эмес, сени сүйүүдө. Сен сөз кылып жаткан инсан ким экенин эсиңден чыгардыңбы? Ал деген эч качан жүрөгү кир адамды сүйө албайт. Анын заты андайга жол бербейт. Кожоюндун көзүндө сен өмүр бою үй кызматкери гана болуп кала бересиң. Муну өзгөртүүгө кудуретиң жетпейт», деп күлүп жатканда артка тараптан өкүнүчтүүсү «Муну текшерип көрүүгө сенин мүмкүнчүлүгүң жок» деген ак жигиттин дошу угулду. Ал колуна тапанча кармап турган экен. Мына бул көрүнүштү акырына чейин түшүнбөгөнүнө өкүнүп турду Баары. Ал ашпоз чаялды акыркы көрүштө гана сезип калган. Алдын эч байкап карабаган экен. Качан аял ыйдан сооронуп өзүнө карай салганда Баары өзү издеп жаткан ак жигитке таандык көз карашты көрө алган. Андан кийин Азаттын айткандарын укканда гана түшүнүп жатпайбы? Жашыруун жайды ким тапканын. Өзүго мейли, аларды аз көргөндүктөн байкабаган чыгар. Тагдырчы. Ал кантип бул бир туугандык окшоштукту байкабады? Кантип ал адамдарды териштирип сүрүштүрбөй жанына жакын кармады? Кантип жанынын жартысын ишенип ушул колдорго тапшырды? Деп жерде сулап жаткан колу байлануу жаңылга карап койду. «Ооба, акыркы ирет сүйгөнүнө тоюп карап ал. Мындан алдың да тое карай албагансың. Кожоюндун артынан анын жубайына уурдана караган көздөрүңдү мени байкабай калган дейсиңби? Бул желмогуздун жанын куткаруу үчүн кайдагы болбогон уламышка шылтоолоп, аны өлтүрүп койбостугу үчүн өз сүйүүңдөн кечип,
Жылдар бою тагдырдын жүрөгүнө сыйкырлап сүйүү салып келгениңди билбейт дейсиңби? Эми өзүңдүн ойлоп тапкан амалыңа өзүң жем болдуң. Сенин келишиңди күтүп жаткам. Сени келтирүү үчүн муну ушул жайга алып келбедимби? Бул желмогузду куткаруу үчүн акыркы каның калганча күрөшүп болсо да келмексиң. Баарыңар бирдей күйүп өлгүлө. Силерди мен эмес, өзүн айткан карышкырлар башчысы жок кылды деп билишет баары. Аялдын ачуу үнүнөн анын өзүнө ишенбестик жана коркунуч байкалып турду Баарого. Коркуп жатасың, өзүңдүн айткандарың жалган болуп чыгышынан коркуп жатасың. Туура кыласың. Анткени мен сен ойлогондой сыйкырчы эмесмин. Тагдырдын сүйүүсү чын эле. Ал жаңылды сүйгөндөй, ага карагандай эч кимге карабайт. Эгер билсең, биз тагдыр экөөбүз бир канданбыз. Бизге сыйкыр да өтпөйт. Антпесе Азатты кызыл көйнөкчөндүн артынан ээрчитип силердин колуңарга салып бербей, Айперинин жанында катырып коймокмун. Көрдүңбү? Кожоюндун көрөгөчтүгүн ал көрбөй туруп түшүнгөн кызыл көйнөкчөндүн кимдигин. А бул жерде жаткан кыздын селсаяк экенине карабай, таза дүйнөсүн көрө алган. Сен катуу адаштың. Маселе сенин карапайым адам экениңде эмес эле. Маселе сенин ички дүйнөңдө болчу. Ал баарын сезип жашаган. Силердин таза адам эместигиңерди билип, булганыч адамдарга булганыч гана буйрук берген. Ал деген таза кандын тукуму. Мен анын ата-бабасын эми түшүндүм. Таза кандын айырмасын билдим. Мен аларды кечирдим, деп акыркы сөздөрүн асманга карап кыйкырып айтты. Анын бул үнү кулак чаңырыгыдай катуу чыккандыктан жерде сулап жаткандар да ордуларынан козголуп онтоп алышты. Кулагы тунган Айперинин көздөрү умаштай ачылып, айланасын карап турууга аракет кылып көрдү эле, такыр башын көтөрө албай койду. Жанагы унаада болгон кокустуктан оор жаракат алып калса керек. Колун тартайын деп жанында жаткан Азатты көрдү. Ал Айперинин колун бекем кысып кармап алган экен. Аны уктап жатат дегенсип ойготуп албоонун аракетинде кайра кыймылдабай жатып калды. Анан эле көздөрү кайра жумулуп, кызыктай бир дүйнөгө кирип кетип жатты. Көз алдында кичине кыз ыйлап отурат. Чоң эски, бирок таза имараттын алдында чоң эле аял келип, аны жөн талаштыра бир муштап, колунан катуу силкеп, кайдадыр алып жөнөдү. Арыдан: "Токто, эмне урасың аны? Өзүңүн да бактысы жарты болгону жетиштүү", деп бир мээримдүү аял жетип келип, тиги аялдын колунан бошотуп алды кызды. Заарын чачкан аял аларга акырая карап: "Сен эле күйгүздөң ушул жетимдерге болушуп. Өз ата-энесинин жашоосун жыргатпаган башка жыргатмак беле булар. Ал, кааласаң биротоло алып кал. Көрөм сени жыргатканын", деп басып кетти. Мээримдүү аял ага жооп бербестен кызды бооруна кысып кала берди. Кызыгы мунун баарын, урулган мушту, аялдын мээримин баарын өз жан дүйнөсү менен, денеси менен сезип жатты Айпери. Ал мээрим азыр да өзүнө тааныш, жандап жүрөт. Кудум апасынын мээримине окшош. Жок, бул жөн эле окшош эмес, ал мээримдин өзү. Жумшак колдору да апасына таандык. Ошондо эмне ал кичине кыз өзү беле? Ооба, ал кичине кыз азыркы тайманбас өжөр кабарчы Айпери болчу. Бааро анын көздөрүнүн көөдөнүндө катылып эскирип калган бул сырды көрүп, Айперини үйдө калтырган, тагдыр издеген Азатка ылайыктуу келин экенине ынанып. Бирок муну керек болсо тагдырдын да жашырып койгон. Себеби ал баарын укса, кыздын жалганын билсе, кандай жол тутаарын билбейт эле. Тезинен оюн өзгөртүп, Айперинин ордун башка жашыруун бөлмөлөрдө даярдалып жаткан селсаяктар арасынан табылган кыздардын бири менен алмаштырып коюусу мүмкүн эле. Ал ага эч кандай кыйынчылык жаратмак эмес. Бааронун жардамы менен баарын оңой бүтүрсө болмок. Бааро андай болуусун каалаган жок. Качан Айперинин жетимдер үйүнөн чыккан жашоосун билгенде, анын адамдык сапаты да алар издеген адамга төп келип жатканын көрүп, аны жактырып, баары тескери жолго бурулуп кетпеши үчүн жеңил гипнозго салып койгон эле. Ал бир гана Бааронун буйругун аткарып, анын көз карашы менен кыймылдай турган болуп калган. Балким ал азырда таркай электир, анын үнүнөн көзүн ачканына караганда. Баш айланып, эки жашоонун арасында өзүн таба албай араңжан жаткан Айпери кайсы бири чынында болуп жаткан окуя экенин айырмалап билиш үчүн дагы көздөрүн ачып, бирок кыймылга келе албай койду. Жок дегенде, айланада болуп жаткан окуяга күбө болуу үчүн бар мүмкүнчүлүктү толук пайдаланып, угуп жаткан кулактарын
жана көрүп жаткан көздөрүн толук ишке киргизип тыңшап жатты. Бас, өнүңдө чыр. Бул үн алысыраактан чыккандай тааныш үн, эркек адамга таандык. Үн чыккан тарапты караса, оттун сыртында гана бир караан турат. Ким экендигин көрө албады. Анан эле тарс эткен тапанчанын атылган үнү токойго жаңыра берди. Чыккан үндүн Акчигитке тиешелүү экенин тааный алганы менен айланада эмне болуп жатканын билүүгө чамасы жетпей жатты Айперинин. Бул тапанчанын атылганына окшоду. Кимди ким өлтүрүп жатты болду экен. Ар кылган аракети текке кетип, андан бетер алын жоготуп, көздөрү өзүнө ээ бербей жумулуп баратат. Денеси көл жал болуп тиртеп, күйүп бараткандай. Аба коюуланып, түтүн жыттанат. Абадан кери жутуп, терең дем алууга жарабай какап кетти. Анын жөтөлүн уккан Бааро артына карай салып, ага эңкейе оозуна үйлөп, денесин оодара коюп, бетине бир нерсени жаба салды. Көзүңдү жумба, карман. Бар күчүң менен карман. Ушундай буйрук бере сүйлөп, кайра эле ордунан тура калып, асманга карай бирдемелерди сүйлөп кыйкырып жатты. Өпкөсүнө кирген таза абадан бир аз жакшыра түшкөн кыз бетине жабылган нерсени алып салгысы келип, ошондон ысып жаткандай жан талашып, бирок колун көтөрө албай кыйналып жатты. Эмне болду эле өзү? Бааро эмне кылганы жатат? Ал кантип мени бул жайга алып келди деп ойлоно баштады. Мына ал тепкичте турганда Азат жанына келип, колунан кармап жатып эле чуркап кеткен. Кийин эмне болду эле? Өзү да анын артынан жүгүрүп чыгып баратып, табышмактуу бөлмөгө кирип калган эмес беле? Анан кантип бул жайга келип калды? Элес булас эстеп жатып, Тайла коюштун жүзүн эстеди. Алар унаада бараткан. Анан унаа башкаруусун жоготуп, кокустукка учураган. Алар эки жолу оодарылып барып, төбөсү менен катуу урунуп токтогон. Булардын баарын билет Айпери деген Тайла коюштун кыйкырыгында укпады беле? Булардын баарын билет. Айпери деген Тайла коюштун кыйкырыгында укпады беле? Анда аны унаадан сүдүрөп, башка унаага салып жаткан учур экен. Ошондо бир өзүнө келе түшүп, кайра башына тийген оор соккудан кийинкисин билбейт. Мен түш көрүп жатпадым беле, деди ал. Түшүм ушундай уланып жатса керек. Аңгыча эле кыйкырыктар көбөй баштады. Акчигит, токтот! Бул өктөм чыккан үн тагдырдыкына окшойт. Аңгыча эле колу силкинип көтөрүлүп барып, жерге катуу тийди. Бошонгон колун араң жылдырып, жүзүнө жабылган нерсенин учунан тартып жылдыра баштады. Жүзү ачылаары менен оозун ачып кере дем алам деп дагы какап кетти. Бааро аны атайын түтүндү жутуп албасын деп жүзүн жаап койгонун кайдан билсин? Ал азыр Айперинин жөтөлүп жатканын уга турган абалда эмес эле. Өзүнө гана тааныш болгон сөздөр менен бирдемелерди сүйлөп кыйкырып жаткан. Дем жетишпей жатса да, көздөрүн ачып, акыркы күчүн жумшап, айланасына көз чаптырып жатты Айпери. Айланасынын баары тегеректелип, алоолонгон от жанып турат. Бет маңдайында 4 аяк бут. Бул эки адам болсо керек. Бири тик туруп басып жүрөт, экинчиси бутун жерден көтөрбөй сүдүрүлөт. Аны биринчиси сүдүрөп жүргөнү анык. Дем алуусу начарлап баратканда колун араң көтөрүп, азыр эле тартып салган Бааронун күрмөсүн кайра жүзүнө жабып таштады. Бул жашоого болгон күрөш болсо керек. Адамдан акыл качканда акылдын асты иштөөнү баштайт эмеспи? Бул тик туруп басып жүргөндөр ким болду экен деп дагы ойлонууну баштады. Бул тик туруп басып жүргөн ак жигит эле. Бул учурда тагдыр жигиттери менен жетип келип калган. Жанагы тапанчаны да анын жигиттери аткан. Бирок ал атылган ок жаза кетип, ак жигит алоолонгон оттун ортосуна кире качып, жерде жаткан Азатты барымтага алып жаткан учуру. Айперинин колу силкинип, жерге урунганы да Азатты ордунан козгоп, сүдүрөп жөнөгөндө ал кармап жаткан колу бошонуп жерге түшкөндөгүсү эле. Ак жигит, эсиңе кел, сенин өмүрүң менин гана колумда экенин унутпа. Ашыкча кадам жасап, өз өлүмүңө кол коюп алба, деди тагдыр жалындын сыртынан. Ак жигит жиндилерче каткырып жатты. Азыр баары менин колумда. Сенин өмүрүң да, уулуңдун өмүрү да. Эгер уулуңду тирүү калсын десең, сен мында кир, жигиттериң менен бирге танда, өзүңдүн өмүрүң же уулуңдун. Бир аз тынчтыктан кийин катуу жүгүрүп тагдыр тегеректин ишине кирип келди. Кирдим. Мына, алып чык. Азатты куткар. Сага эч ким тийишпейт. Сөз берем. Мага сенин сөзүңдүн кереги жок.
Баары мында кирсин бирден, деди тапанчаны Азаттын башына такаган боюнча. Жигиттер тагдырдын буйругу менен бирден секирип оттун ичине кирип жатты. Ак жигит баарын эсептеп болгондон кийин Азатты сүйрөп оттон чыгып кетти. Тагдыр көйнөгүн чечип, оозу мурдун тосуп, жерде жаткандарды карап жатып, арасынан жаңылды көрө коюп, анын жүзүнө үңүлө, оозуна үйлөп, дем алдырууга аракет кылып кирди. Сырттан болсо ак жигиттин "Ташта, чач бензинде" деген ачуу кыйкырыгы угулуп жатты. "Эмне кылып жатасың, ак жигит? Атасын алып чык, сага мунун эмне кереги бар? Болду, эже, өзүңдү алдаба. Ал сени эч качан сүйбөйт, ал эч качан сендик болбойт." "Жок, ал жашашы керек, ак жигит, ал жашашы керек. Сен түшүнбөйсүң, мен ансыз жашай албайм." Бул да Айпериге тааныш үн. Ал өзүн бул жердеги үйдө тосуп алып, көп сөздөрдү сүйлөп тамактандырган ашпозчу аялга таандык. Ал азыр чын дили менен сүйлөп жалбарып жатат. "Түшүнөм, эже", деди ак жигит. "Эң жакшы түшүнөм. Бул күчүктүн да мага кереги жок. Болгону мен сезгенди сезсин. Менин жашоомдун маңызын өз колдору менен өлтүрүп койду. Мен да мунун бүт жашоосун азыр көз алдымда сапырып жок кылам. А сен жашайсың. Мен кандай жашап жатсам, сен да ошондой жашайсың. Тигини куткарба. Ал тирүү калса, сага сүйүү эмес, жашоо бербейт. Чач бензинде." Ал да азыр бар кебин чын көңүлдөн сүйлөп турган. Ак жигит үчүн азыр жашоо өмүр деле кызыксыз эле. Анын денесин өч алуу, кек деген нерсе ээлеп алган. Кантип болсо да жүрөгүндө жанып жаткан отту өчүрүшү керек. Бүгүн ал сүйүктүүсүн жоготуп отурат. Аны да качан жоготуп алганда сезип жатпайбы чын сүйөрүн. Алар Айкера экөө кеч жолугушкан. Ал убакта ак жигит үй бүлөлүү болуп калган. Атагы чыгып калса да акылын жоготпой, өзүн колго алып, бир сында жүргөн жактоочу, ар кимдин эле көңүлүн өзүнө бурала турган, айрыкча өзүнө ишенбеген жаңы чыгып келе жаткан атактуулар катарындагы кыздардын. Аларга ушундай бир атактуу адам керек да, атын дагы бир дүңгүрөтүп алганга. Байкуштар кайдан билсин, ак жигит алар ойлогондой көп акчалуу эмес эле, өзү да бир акчалуу байдын күчүгү экенин. Ошондуктан ал артынан ээрчип сүйүүсүн арнаган кыздарга көңүл да бурбайт, бирок катуу айтып көңүлдөрүн да калтырбайт. Ошондой күндөрдүн биринде бир кечени майрамдап эс алуучу жайда достору менен отуруп калышат. Айкера ал жайда ырдай турган. Андан башка да бир кыз бар эле, алмашып ырдап жаткан. Ак жигиттер кыздарды коноктоп столго чакырып калышканда, бириси келип, экинчиси баш тартып келбей коет. Ал Айкера эле. Ак жигиттин көңүлү дароо ага бөлүнгөн. Бул кандай кыз, жалаң атактуу адамдар чакырып жатса да кызыкпаган, деп артынан ээрчип келип, ал менен таанышып баштаганда, кыз өзүнүн жоругу менен ак жигитти андан бетер өзүнө тарткан. Мени тааныбайт го деп ойлогон эле. Көрсө, Айкера ак жигитти тааныйт экен. Анда эмнеге башкаларчылап мойнуна асылбайт? Өз алдына келип турса да, суз гана сүйлөп. Ошол убактан баштап эркектик инстинкт ойгонуп, аңчылар ууга чыккандай ал кызга аңга чыгып, кыздын жүрөгүн толук багындырып алгандан кийин кеңири дем алып басып калган. Өзүнүн Али да эркек экенине ынангандагысы болсо керек. Алар ошондой калк эмеспи? Чуркаган жемине жеткенден кийин кызыгы тарай түшкөн. Эми эле жанын аябай тоо ташты аралап, бул жемди кармоо үчүн аңга чыкканын унута салып, кийин билип жатпайбы? Айкера да аны биринчи көргөн күндөн тарта сүйүп жүргөнүн, болгону ал сезимин жашыра билгендерден экен. Ал күндөрдө Азат окууну бүтүп келип калган Кошмоштаттан. Ал канчалык Акбаров болгусу келсе да, атасына окшоп катуу эмес, жумшак мүнөз адамдарды ылгай билбеген. Алида жаштыгы тарай элек жигит боюнча экенин көрүп, ак жигиттин айлакерлик инстинкти ишке түшкөн. Ал качандан бери үмүт кылып күтүп жүргөн ою ишке ашпай жатканына кыжынып жүргөн учуру эле. Бир тууган эжеси алардын үйүндө ашпозчу болуп иштеп жүргөнүнө көп болуп, тагдырдын эң жакын адамына айланса да, абалы эч өзгөрбөй, алар ойлогон пландар ишке ашпай келе жатат. Тагдыр алар күткөн кадамга барып ашпозчусунун колун сурабады. Байкуш эжеси аны менен бирге болуу үчүн өзүнүн жашоосун толук алмаштырган. Ата эне бир тууган дегенден алыстап, такыр башка адамга айланган. Ал баары айткандан мурун эле каргыш тарыхын угуп калганы бар. Ошондуктан бир байкушка айланып, булардын үйүнө келген. Ал убактагы үйдүн кожоюну Акбардан үмүт кылып, баласы Тагдырга алып берет деп. Бирок ал күткөндөй болбоду.
Тагдырдын атасында каргышты жандырайын деген ойда жок болчу. Болгону ата салтын улап, канды тазасак аракетинде болгон. Бара-бара ал тагдырга байланып, аны сүйүп калган. Бирок тагдыр да ага андай жооп бере албады. Атасын жоготкондон кийин эле жубайын жоготту. Кийин түн тартып баратканда канча анын көңүлүн ачууга аракет жасабасын, майнап чыкпай жүрүп, жаңылды тапкандан кийин гана өзгөргөн. Анын боюнда бар экенин билип, бар онун бул тууралуу кыжаалат болгонун көрүп, аябай кубанганы бар. Эми ал өлөт деп, бар онун айткандарын жөн гана кулак сыртынан кетирип, кайдагы бир жомок деп жүргөнү менен ал каргышка шылтоолоп, жаңылды жок кыламын деп жүргөндө, ал күтпөгөндөй окуя болуп кетти. Жаңыл кызын өлтүрүп алганда каргыштын ойдон токулбаганын ойлоп, бирок ачыгын биле албай келген. Кожоюнунан суроого даабай, кийин тагдыр жаңылды толук анын колуна тапшырып койгондон кийин эч нерсе кыла албай калган. Ага бир нерсе болсо керт башы менен жооп берерин билет эле. Ал кээде кожоюнунун уруксаты менен өзү сатып берген үйгө барып эс алып турчу. Андай учурду иниси Акжигит колдон чыгарбай жетип келип, болгон маалыматты жыйып толгон Токой акылларды үйрөтүп кете турган. Жаңылдын окуясынан кийин эле эжеси өзгөрүп баштаганын байкап, «Эже, эмне болдуң? Тагдырга кандай адам жагарын эң жакшы билесиң. Аны үйрөтүп, мени ага жолуктурган өзүң эмес белең. Эсиңе кел, сен ал аялдан кутул. Болбогон бир жомокко ишенбе. Ал болгону акылдан азган. Сен андан эбин таап кутулбасаң, тагдыр эч качан көңүлүн сага бурбайт», деп эсине келтире албай жүргөн учурда тигинтип Азат келип калып жатпайбы? Көктөн издегени жерден табылып, эжеси болбосо да өзү көздөгөн максатына жетүүнү ойлоп, аял болуп сезимге алдырып жатат. «Мен эркекмин, сезимге алдырбайм» деп Айкераны Азатка жөнөткөн эле. Анын амалкөйлүгү, сулуулугу бүт-төп келип турган, өзүн ишендирип артынан жүгүртө алган кыз Азатты жөн эле сүйдүрө аларына толук ишенген. Айкера болсо аялдык кылып, анын ширин сөздөрүнө алданып, келечектеги куру кыялдарга жетеленип, сүйүктүүсүнүн айтканына көнүп, Азаттын башын айлантууну колго алган. Айтканындай эле баары ал ойлогондой болуп жатканда, ортодон кайдагы сел-саяк окуясы чыгып, кайдагы жок жомок дагы башталды. Убакытты аңдып жүрүп, эжесине жолугуп, уламыш тууралуу Азатка айтуусуна көндүргөн. Эгер тагдырдан түз сурай албаса, Азат аркылуу ачыктап алышат. Тагдыр маалыматтын Азатка жеткендигин угуп да үндөбөй койгонунда Акжигит ишенген. Тагдыр эжесине катуу айтып, ал жомокту төгүнгө чыгарбаса, демек чындыгы барга окшойт дегени менен, баары бир ал көздөгөн байлыгынан баш тарта албай койгон. Ананчы Азат анын колунда ойноп, маарыга жакын калганда баарын кое берип жибермек беле. Ал ойлонуп, акылын жыя электе кече күнү эжеси жети күздө хан сарайда даярдык болуп жатканын, эртең Азатка арналган кече болоорун кабарлап калды. Акжигит эжесине катуу дайындап, үйдүн ар бир тешигине чейин изилдеп чыгуусун буйруп, Айкераны алдын ала ал жакка жөнөтүп даярданып баштаган. Өзү шаарда калып, баарына даяр болуусу керек эле. Ал ушунча жыл тагдырды изилдеп жүрүп, анын алдыдагы кадамдарын эсептеп болбосуна көзү жеткен. Ошондуктан Акжигит баарына даяр эле. Ал эртең Азаттын үйлөнүү тою деп укса да таң калбай турган болгон. Мунун баарын Тагдыр уюштуруп жаткан соң, эгер чындап эле андай боло турган болсо, Азатты бул жерде кармаш керек. Аны уурдап кетүүгө чейин план түзгөн. Бирок тилекке каршы, анын ою дагы бир жолу ордунан чыкпай калды. Тагдыр ага жаңы буйрук даярдап турган экен. Болгондо да анын колу бутун жипсиз байлап, Азатты так өзүнө тапшырып берди. Алды артында кайтарып отурганда эч нерсе кыла алмак эмес. Бирөөгө тузак коем деп жатып, өзү тузакка түшүп, тартып алам деген жемин көзүнүн карегиндей сактап жеткирип келгенге аргасыз болгон. Аны көз көрүүнө кишендеп жаткан Тагдырдын амалына тан берип, колун көтөрүп турган учурда эжесинен бул жашыруун жай тууралуу угуп калып жатпайбы? Эжеси жаңылды дагы башка мында алынып келген кыздарды көзөмөлдөп жатканы үчүн бардык бөлмөнүн ачкычы бар болчу. Жашыруун жайдын эшигин ачып, экинчи учун көргөндө кайрадан жандана түшкөн. Мына так ушул жол менен Айкераны киргизип, ушул жайдан Азатты алып чыгып кетет. Акыркы күлгөн адам катуу күлөт деген сөздү эстеп, өзүнчө бир жылмайып алып, ал оюн ишке ашырып баштаган. Айкерага баарын үйрөтүп, Азатты кууш жол менен сыртка алып чыгуусун дайындап, өзү ал жолдун экинчи оозунда калган. Айкера кириши кирип барганы менен Азаттын жанынан жарым карыш жылбай, жандап жүргөн Тагдырдан тайсалдап жанына бара албай турган. Аңгыч эле жогорудан кыргызга окшогон бир киши
Toy көйнөкчөн ажарлуу кызды жетелеп түшүп келип, тепкичтин ортосуна жеткенде кызды жалгыз калтырып, өзү ылдый түшүп, тагдырлардын катарына турар замат Азат жогору көтөрүлүп барып, кызды колдон алып туруп калды. Андан аркасын карап турбай эле баары бүттү. Кечиктим деп артка бурулуп токтобой жүгүрүп Акжигитке келген. Биз кечиктик, алар бирге турат деп ыйлаганда аны сооротуп бул болгону таанышуу кечеси экенин, али баары бүтпөгөнүн айтып, аны кайтып барууга көндүрүп турганда Азат келип калып, акыркы окуялар болуп кетти. Алар бири-бирин сооротуп жатып, аны байкабай калышкан экен. Азат жетип келип, Айкераны жетелеп жөнөгөндө Акжигит эсин жыйып, акылын иштеткенче болбой, бир аз басып Айкерасы жерге кулап жатып калды. Жетип барып, анын башынан аккан канды көргөндө ачуусу, коркунучу баары биригип мээсине тээп, эмне кылаарын билбей, жер тайына бергенде колуна жоон жыгач уруна түшкөн. Карап турбай бар күчүн жумшап, жыгач менен Азатты баштан ары чаап жиберип, Айкераны колуна алса, ал шылкылдап калган экен. Ошондо Акжигиттин денесин толук коркунуч ээлеп алды. Колунда жарым жан жаткан алсыз жанды жоготуу коркунучу. Ал биринчи жолу эмне кылаарын билбей, акылын жоготуп койду. Көрсө ал аял заты болгон эжесинен да алсыз экен. Айкерасыз жашоосун элестете албай калган тура. Болгону ал дайым жанында болуп, айтканынан чыкпаса эле кайда бармак деген ойду бир да жолу жоготуп алам деп ойлонбоптур. Айкера, өлбө, Айкера, мени таштаба деп кыйкырып, колуна так көтөрүп, унаага салып, чоң жолго чыгып, ооруканага жөнөй бергенде кыз кыркырап барып, көзү аңтарылып, денесин таштап жиберди. Ошону менен түбөлүк кулум болду деп жүргөн инсанынан бир заматта айрылып кала берди. Жүрөгү тилке-тилке тилинип кеткендей болду алын. Айкера деп аба жаңырта бир кыйкырып алып, кубарган жүзүнөн сылап ыйлай берди. Өпкө-өпкөсүнө батпай шолоктоп ыйлап жатып, бир убакта гана эсин жыйып артка Азатка жөнөгөндө телефонго коңгуроо келип көтөрсө эжеси экен. Ал үйдөгү абалды сүрөттөп, Азатты алып келишкенин, Айперини кимдир бирөө алып кеткенин кабарлап калды. Демек, Азатка кечикти, бирок баары бир өчүн алат. Аны да атасын да өзүнүкүндөй абалга салат. Ушинтип кекенип алып эжесине буйрук бере, жаңылды алып чык, өзүң билген жолдон, жана мени күт деп телефонду өчүрдү. Эжеси сүйлөгөнгө үлгүрбөй калды. Бирок инисинин үнүнөн чоң балеге учураганын сезип, анын айтканын аткаруу керек деди өзүнө. Антпесе ал так ушул жерге кирип келүүсү мүмкүн. Акжигит телефонду өчүрөр замат талаа аралай айдап өтүп, шаарга кетчү жолдун башына чыга берип токтоду. Ал мындан өткөн унааларды ылгабай ар бирин текшерип көрүүнү көздөгөн. Мындай кечки угум талаш бул жерден көп деле унаа өтмөк эмес. Бир унааны өткөргөндөн кийин экинчи унаа анын жарыкты жандырып, сигнал чалганына карабай буйдап өтүп кетти. Азыр бүт ааламды душман эсептеп жаткан Акжигитке бул табылбай эле турган. Артынан кууп барып, алдыга өтүп жолун кысканда катуу келе жаткан унаа чукул бурула албай оодарылып кетти. Качан эки жолу оодарылып барып, төбөсү жерге карап жатып калганда гана шашпай түшүп барып, ичин аңтарып, анда араң кыңкыстап жаткан кишини тартып, айтылуу ишкер, белгилүү редакциянын жетекчиси Тайлакович экенин тааныды. Анын жанында Эчак эстен танган той көйнөкчөн Айпери алдыда айдоочу жатат. Мына издеген көпөлөгү ушинтип оңой эле өзү колго түшүп берди. Карап турбай кызды сүйрөп өзүнүн унаасына көтөрүп жатканда эсин жогот элек Тайлакович аба жаңырта «Айпери» деп бир кыйкырып алганга үлгүрдү. Ал доошто кулагы чалып калган кыз көзүн ачып колун кыймылга келтире баштаганда муштум менен желке талаштыра муштап унаанын багажына салып болуп, өзүн көрүп калган аңтарылып жаткан унаадагы башка күбөлөрдү да кошуп алып эжесине келген. Инисинин кан болгон колдорун, унаасынын абалын көрүп коркуп кеткен аял бул жолдон чыгуу үчүн оюндагысын айтып, өздөрү ойлоп тапкан жомокко өздөрүн жем кылууну чечип, бул жерге алып келишкен. Аял уккандарын айтып, тегереде чырпык тизип, бензин чачып жатканда Акжигит унаада эсин жоготуп жаткан үчөөнү кошуп, жаңылдын да колу бутун таңып, тизилген чырпыктын ичине таштап от коюшкан. Иниси бензинди адамдарга чачканы жатканда эжеси токтотуп калган. Анын башка да билгени бар эле. Качан мотоциклдин гүрүлдөгөн үнүн укканда экөө бекинип калып, аңдып турушуп, Азат менен Баару оттун ичине кирип кетишкенде гана чыгып келип жатышпайбы? Аял Баарунун мында келишин күткөн эле. Жаңылдын жоголгонун сезгенде сөзсүз ушул токойдон издерин билген. Себеби ал Баарунун өзү айткан жомокко катуу ишенерин билчү.
Бирок ал алда качан үйдөн чыгып кеткен, тагдырдын келишин ойлобогон. Ал кызды издеп шаарга кетти деп ойлогон. Бирок бул тагдыр анын эмне жасап кандай коерун алдыңдан билип болбойт. Эми мынтип иниси менен эжеси эки жээкке бөлүнүп отурат. Аял кантип өз колдору менен жандай көргөн адамын өлтүрө алсын? Эже, карап турба, чач батыраак деп ачуу кыйкырып ал тарапты карай салганда оттон секирип тагдыр чыга келди. Ак жигит тапанчаны такап Азаттын башына такап, "Кир, отко кир, аяп турбайм" деп кыйкырганда, тагдыр аста басып артка жыла бергенде, ак жигит тапанчанын учун буруп тике турган Барууга карай шилтеп жиберди. Баруунун "Аа" деген ачуу кыйкырыгы менен биргеле карышкырлардын улуганы алыстан угулуп, азыр эле жалындап күйүп жаткан от өчүп, айлананы көзгө сайса көрүнгүс кара туман каптап, өчкөн оттон чыккан кара түтүнгө көздөрү ачышып, тамакты бууган абадан баары жерге кулай, ар жерге сулап жатып калышты. Карышкырлардын улуганы улам жакындай берип, бир убакта кулак түптөн угулуп баштады. Качан гана аял кишинин назик кооз үнү менен обонсозо ырдап баштаганда, улуганын токтотушуп, тынчый түшкөндөй болду карышкырлар. Бул жан эргиткен жагымдуу үндү укканда Айпери баардык кыйналгандарын унутуп, беш бактарында булбулдун үнүн угуп жаткандай жыргалга балкып баратты. Ал азыр бул үндөн башка эч нерсени ойлонгон жок. Дем алуусу да жеңилдеп, денеси ооруну сезбей калды. Көздөрүн ачып, айланада болуп жаткан көрүнүштүн алдында угулуп жаткан үн эч нерсе эмес экенин түшүндү. Узун сары чачтуу, ажары айга тең болгон сулуу кыз жерге тизелей Баруунун башын тизесине коюп сылап отурган экен. Кыздын чачтарынан чыккан шоола айлананы нурга бөлөп турат. Анын төрт тарабында көзүнөн башкасы көрүнбөй, айланадагы караңгылык менен бирдей капкара болгон жандыктар карап турат. Кыз Баруунун көкүрөгүнө колун коюп, үнүн созо бергенде, кара жандыктардын бири бир аттап арыда жаткан ак жигитти колуна илип келип, кыздын алдына таштады. Буларга күбө болуп жаткан Айпери коркуп, көзүн жуммак түгүл ирмеп коюуну ойлобой, тиктеп кыймылсыз жата берди. Нурлуу чачтын ээси болгон ай чырайлуу кыз жанакы эле жагымдуу үнүн заматта бир башкача жагымсыз, ызалуу үнгө алмаштырып, ак жигиттин көкүрөгүнө колун коюп туруп, тартып алып, кайра созулонто обон созуп Баруунун көкүрөгүн басты. Бул көрүнүштү күзөтүп жаткан Айперинин көзүнө Баруу бир аз жерден көтөрүлүп, кайра түшкөндөй болуп, катуу дем алып жатып калды. Кыз анын маңдайынан сылап, башын аста көтөрүп жерге жаткырды да, ордунан козголуп жылып жөнөдү Айпери тарапка карай. Ал ордунан жылганда бутунун чилтенгени билинбей жылат экен. Өзүнө жакын келе жаткан кызды көргөн Айпери коркконунан көздөрүн жумайын деп эч эле жума албай койду. Бирок жөн эле чочуп жаткан экен. Ал кыз ага жамандык алып келбегидей. Тескерисинче, караан канча жакындаган сайын жагымдуу жеңил жел денесин сылап, керемет сезим тартуулап жатты. Жанадан бери от менен жалын болуп күйүп жаткан денесин эс алдырта. Кыз анын так маңдайына келип токтогондо, Айпериде коркуу сезими такыр жоголду. Анткени ал өтө бир күчтүү мээрим менен карап турган. Мындай мээримдүү көздөрдү алдың эч көрбөгөн. Нурлуу чач жанагынан да башкача обон созо эки алаканын Айперинин үстүнө жая бергенде, ал жерден көтөрүлүп, аяктарына тик туруп калды. Маңдай тескей туруп калган экөөнүн бой мүчөсү бирдей келип, бирок нурлуу чач талашсыз сулуу жана бир топ жаш көрүнүп турду. Ошентсе да, ал Айпериге наристеге карагандай көз менен карап, бир саамга тойбой жаткансып тиктеп турган соң, колдорун суна берди эле Айперинин эки колу өзүнөн өзү көтөрүлүп барып, анын колдорун кармап калды. Мына бул чыныгы керемет эле. Айпери ушул тапта маңдайындагы кыздын денесиндеги 60 мүчөсүнүн кыймылын сезип, тамырларында жүрүп жаткан кандын айланганын, мээсинин ар бир бөлүгүн туюп турду. Бул көрүнүш кудум өзүнүн денесинде болуп жаткандай, ал толугу менен кыздын денесин өзүнүкүндөй сезип, жан дүйнөсүнө сүңгүп кирип, көздөрүн жума бергенде, бир керемет сезим анын чачынын учунан бутунун тырнактарына чейин ээлеп алды. Кандай нерсе ага бул сезимди тартуулап жатат? Бакытпы, байлыкпы, жашообу, өмүрбү? Жок, бул нерселер андай сезимге бөлөй албайт. Бул сүйүү эле. Анын жүрөгүнөн чыккан сүйүү тамырларда аккан кан аркылуу денеге тараса, мурдунан чыккан дем аркылуу абага тарап, айланасын курчап калды. Мындай күчтүү чепти бузуп кирүүгө эч кимдин күчү жетмек турсун, акылына да келмек эмес. Айланасы сүйүүгө толуп,
ар тарабы коргончеп болуп турган адамдын күчү эмнелерге гана жетпейт. Жада калса 6 кабат асманды кезип 7 катмар жердин түбүнө түшүп чыгууда кеп жаратпайт. Бул ааламда мындай күч болоорун туйган барбы менден башка деп кыйкырууга даярданып жатканда анын денесин курч канжар так ортодон тилип кеткендей болуп, заматта жанакы эле керемет сезимден түк да калбай, анын ордун бурганактаган ыза, өкүнүч, күйүт ээлеп алды. Бул ачуу сезимди эч бир нерсе менен салыштырып болбос. Эгер аны эркин кое берип, бир тамчысын сыртка чыгарса, бүт ааламды куйкалап түп тамыры менен күйгүзүп жибермек. Анан кантип мунун баары бир адамдын ичине батып жатат. Айпери мындайга туруштук бере албай бара жатты. Азыр оозун ачып демин сыртка чыгарса, андан чыккан жалын кылымдар токтобой күйүүчү өчпөс отко айланаары турган кеп. Бул жан чыдагыс азаптан жарылып кете жаздап турганда, ааламды жаңырта чаңырган үн угулду кулагына. Ал үн ушунчалык узакка созулду. Чаңырыктан кулагы тунуп, дүлөй болуп калчу абалга жеткенде, анын жанында төрт тарабын курчаган капкара карышкырлар пайда болуп, ал жайдан куткарып кетишти. Бирок ал жайдан алыстаса да, жанагы ызалуу сезимден арыла алган жок. Жан чыдагыс азапка муунуп, денеси сыздап, ачуулугуна ээрип баратканда, көз алдына кичине ымыркайдын элеси тартыла түштү. Ал эч нерседен бейкапар, чукуланып коюп, мемиреп тынч уйкуда жаткан экен. Анын маңдайынан азыр эле өзү сезген керемет сезимдин нуру жанып тургандай. Мына кызык чүрпөнүн денесинде агып жаткан кан, ал туюп турган сезим баары ага тааныш, ушунчалык жакын. Ал кудум качанкы өзү сыңары. Ошондо ал көз алдындагы чүрпө өзүнүкү экенин сезди. Эң жаманы, жанакы ызалуу сезимдин ачуу кыйкырыгынын кесепети бул чүрпөгө да тийип өткөн экен. Себеби өзү жектеген кан анын денесинде да айланып жаткан эле. Так ушул учурдан тарта анын күйүтү эки эсе көбөйдү. Өзү көтөрүп жүргөн азап аздык кылды белем. Эми ал өзүнүн чүрпөсүнүн да сезимдерин сезип жашады. Ар бир жыгылганын, азабын, көз жашын баарын өзүнүн жан дүйнөсүнөн өткөрдү. Бул эле акыркысы болсо кана. Андан бери ал чүрпөдөн тараган 6 муундун жашоосунда бирге жашады. Биринде аялдын азабына күбө болсо, кийинкисинде эркектин күйүтү менен коштолгон. Ар биринде кыз өзүн күнөөлүү сезип жатты. Качанкы тамак бууган ачуу сезимге туруштук бере албай, сыртка кое берип жибергендиги үчүн. Бирок ал жалгыз болгон жок. Ызадан жаралган карышкырлар ар дайым жанында жандап жүрүштү. Алар кыздын сыздаган азабы менен азыктанышты жана өздөрүнүн жаралуусуна себепкер болгон адамдын урук тукумун сыздатуу менен ээсинин көксөөсүн суутуп келишти. Айпери бул көрүнүштөрдөн жийиркенип, өзү турган денеден бөлүнүп кетүүгө ашыгып, нурлуу чачтын аракетине каршылык көргөзө баштаганда өзүн көрдү. Өзүнүн жылуу, кол тийбес жайдан бул жарык муздак дүйнөгө түшүп келе жаткан учурдан тарта бүт өмүрү көз алдына тартыла берди. Ал биринчи эле муздактыкты сезди. Абанын муздагынан үшүп чаңырып ыйлап жиберген. Анан эле катуу колдор аны кармалап жатты. Денесин оорутуп, эмне болуп жатканын түшүнбөй, ага азап берип жаткандарды тилдеп жатты Айпери үнүнүн баарынча. Бирок алар аны укпай жаткандай. Бир убакта үстүнө жылуу суу куюлуп, бир аз болсо да жыргай түшкөнсүдө жылууланып, эми анын карты ашты. Ал чаңырып, айланадагыларга жар салгандай эле болот, бирок эч ким укпайт. Келе, кызымды берчи колума. Бул добушту угуп кичине тынчый түштү. Себеби ал ага тааныштай. Мынчалык жакындан даана укпаса да, кыймылсыз жаткан учурдан бери угуп келет бул мээримдүү үндү. Эми Айпери ыйлабай тынчтанып, ал үндү издеп баштады. Бул жайда ага тааныш жалгыз нерсе ушул. Бир убакта аны жылуу нерсеге орой башташты. Денеси жыргап эле калгансыды, жанагыдай муздак өтпөй, бирок алдыда андан да өткөн муздактык күтүп турган экен. Тааныш үндүн «Бер кызымды, алып кетпе, суранам, кайт» деп ачуу кыйкырганы кулагын жарып эле өттү. Бара-бара ал үндөр алыста отуруп такыр угулбай калды. Андан алыстаган сайын Айперинин жүрөгүн коркунуч ээлеп, бир да жолу көрбөгөн адамын сагынуу башталды. Бир убакта анын жүзүнө катуу сайгылаган нерселер тийип, чоп эттирген үн угулду да, кимдир бирөө кулагына шыбырап, өзүн атасы деп тааныштырып, андан кечирим сурап жатты. Сен 7-чи тукумсуң. Жашоодо тирүү калышың үчүн ушундай кылууга тийишмин. Кечир мени кызым.
Ал ушул сөздөрдү шыбырап ымыркай Айперини башка бир колдорго өткөрүп берди. Алган адам да олдоксон кармап башка жайга алып келди аны. Бул жай жакшыдай көрүнөт. Айперинин эмне каалап жатканын түшүнгөндөй дароо оозуна упчу кармап азык бере башташты. Ал жайда да жанакы тааныш үндөй назик үндүү аял боло турган бир күн эле Айпери басып калган учурда ал да көрүнбөй, үнү угулбай калды. Ошол күндөр алардын үйүндө катуу өкүрүк кыйкырыктар, көп адамдын ыйлары жаңырып турган. Ал үндөр азыр да кулагына жаңырып, каңылжаарын түтөтүп турду Айперинин. Кийинки көргөнү өзүнө окшогон кичине көп балдардын арасында жүрдү. Алардын арасында Айпери көп ыйлады. Кээде ага көңүл буруп каалаганын беришсе, кээде ыйлаганы үчүн катуу жазалашты. Кичине наристе болсо да, андай заптуу күндөрдө жашаш Айпери үчүн кыйын болду. Эмне үчүн аны жылуу жерден козгошуп, бул муздак дүйнөгө алып келишкенин, эмне себептен өзү каалаган нерсесин ала албашын түшүнбөй, бул дүйнөнүн жашоосуна үйрөнө албай кыйналып, кимге кайрылаарын билбей турган учурда аны мээримдүү колдор кучагына кысты. Мына ошол күндөн тартып, бул дүйнөнүн жашоосун жакшы көрүп үйрөнө баштаган. Ошол күндөн баштап ымыркай кезинде жүзүн сайгалаган нерсе аталардын жүзүндөгү түк болоорун таанып, назик үндүү мээримдүү жандар эне болоорун түшүнгөн. Бул жашоодо каалаганын алуу үчүн күрөшүү керектигин аңдап, дайым өзүн кең майданда жүргөндөй сезип жашады. Бул көрүнүштөр алыста, унутта калган элестер. Азыр алар тизмектелип көз алдынан өтүп жатты. Азыр туюмунан өткөргөн тагдырлардын арасынан өзүнүн жашоосуна айрыкча кейиди Айпери. Эгер туулгандан берки ар бир күнү унутулбай эсинде сакталып өзү менен бирге жүрсө, андай азапты көтөрүп жашай алмакпы? Биринде тирүүлө энесинен айрылып, экинчи энесин өлүмгө тапшырып берүү азабын билип кантип жашамак? Ушул күнгө чейин апам деген аялдын ак сүтүн эмген эмес тура, ушундай ойлор менен анын денесин акыл эмес, сезим башкара баштады. Ал эмнеге башкалардай сезимге бериле албайт? Коркуу, сагынуу, сүйүү, жек көрүү дегендер тааныш эмес десе, көрсө, ал 8-чи туюму менен сезчү тура. Эгер андай сезимдерге кабылса, башкалардыкынан ал да канча күчтүү болоорун, керек болсо өзү эле эмес, жанындагылар да жапа чегип калаарын. Ошондуктан өзү билбегендейде алардан коргонуп, жакын жолотпой жашап жүргөн экен. Айпери бул көрүнүштөрдү көзү жумулуу, ажарлуу кыздын колдорун кармап туруп сезип жатты. Бул сезимдерге муунуп баратканда Нурлуу чач Айперинин колдорун кое берди. Акыркы болуп өткөн көрүнүштөр, алардын ортосунда болуп өткөн окуялар болсо, анда бул экөөнү бириктирип туруш денелерде агып жаткан кандар. Ушуларды түшүнгөн Айпери эми карышкырлардын ээси болгон кыздан жийиркенбей, тескерисинче ага боор ачып аяп жатты. Эгер ушунун баарына күбө болуп, азыр Айпери сезген сезимдерди жашап өткөн болсо, бул дүйнөгө жаралган макулуктардын эң аянычтуусу ушул эле. Ал Айперинин гана бактысыз балалыгын эмес, ага чейинки бүткүл өзүнүн урук тукумунун аянычтуу тагдырларына күбө болуп, аларды өзүнүн жан дүйнөсү аркылуу өткөрүп келген тура. Алардын ар бири менен кошо жашап, сезимдерин бирге жашап жүргөн экен. Адам кээде бир өзүнүн тагдырын көтөрө албай араң түтөт. Жетим муунунун жашоосунда жашап өтүү кандай азап. Бул Айпери үчүн жөн гана аяоо сезим эмес, жүрөктү тилген күйүт коштолгон сезим эле. Көздөрүн араң ачып, маңдайындагы ажарлуу кызга караса, анын көздөрүнөн жаш тамып турган экен. Колун көтөрүп, анын жүзүн сүрткөнү баратканда арыдан кыңкыстаган доош чыгып, айланадагы тынчтыкты бузуп жиберди. Нурлуу чач Айпериден жүзүн буруп, обонсозо жанагындай каалган кыймыл менен үн чыккан тарапка карай бет алды. Ал жетип барып, үн чыгарган адамды жерден көтөргөндө, жанындагы карышкырлар тиштерин көргөзө ырылдашып, жемин тутууга даярданып туруп калышты. Нурлуу чач карышкырлардын ар биринин желкесинен сылай, энеси баласын эркелеткендей эркелетип, колундагы адамды алдыларына таштай бергенде, Айпери анын жүзүн көрүп азапты тааныды. Карышкырлардын алдын тороо үчүн кадам таштайын десе, буттары шилтенбей, токтот деп Нурлуу чачтан суранайын десе, тили күрмөөгө келбей, кыйналып туруп калды. Ырылдаган карышкырлардын төртөө бирдей тумшуктарын жер карата бергенде, Айпери деген азаттын алсыз үнү угулуп, Айперинин көздөрүнөн жаштары эрксиз агып, жүзүн жууп кетти. Обон созуп жаткан Нурлуу чач дароо токтоп, артына бурула бергенде, карышкырлар да тумшуктарын азаттан тартып алып туруп калышты. Айперинин жанына жугуп келген кыз колдорун көтөрүп, анын жүрөк тушуна коюп, сырын тартып жаткансып көккө турду да, кийин жүзүндөгү жашты арчып,
маңдайынан сылап жылмая берди. Анын жылмайганы кышта тоңгон жүрөктөрдү ээритип жиберчү күчкө ээ экен. Мындай сыйкырга туруштук берип, аны ээрчип кетпөө үчүн эрк керек эле. Айпери ага карап суктанып турганча, кыз колдорун созуп аны менен коштошконсуп, карышкырларын ээрчите кулакка жагымдуу үнү менен обон-созо алыстап баратты. Андан алыстагысы келбей, шашып калган Айпери баарын таштап, аны ээрчип кеткиси келип, эки колун узата бергенде Азаттын экинчи ирет «Айпери» дегени кулагына угула берип, ал тарапты карап алаксый түштү. Азыр эле шилтенбей турган буттарына жан кирип, алар аны Азатка карай алып бара жатышты. Азаттын тирүү дем алып жатканын көрүп, жаны жаяла башын көтөрүп айланасын караса эч ким жок. Алыстардан гана нурлуу чачтын созолонто созгон обону менен бирге карышкырлардын улуган үнү угулуп барып тынчып калды. Айпери ал үндөрдү ээрчип тыңшап жаткан учурда айланасында сулап жаткан адамдар ар тараптан какап ордуларынан козголо башташты. Биринчи болуп жаңылдын кыйкырыгы угулду. «Мени алып кет, өзүң менен». Бул үн баарын эсине келтирген сыңары бирден туруп козголо башташты. «Асылым, мен мында». Бул тагдыр эле. Өз ойгоно албай, араң жатып да сүйүктүүсүн сооротуп ага бара жатат. Андан кийин эле Азат: «Айпери, сен тирүүсүң, мени кечир» деген сөздөр менен көзүн ачты. Тайлакөйүч анын айдоочусу. Тагдырдын жигиттери бирден ордуларынан туруп келип, Тагдырды курчап калышты. Баары кайда?» деген Тагдыр жаңылды кучагынан бошотуп, жигиттеринин арасынан бөлүнүп чыгып, айлананы кыдыра издеп жатып, жерде узунан жаткан Барону таап, мойнуна эки сөймөйүн басып, тирүүлүктүн дайыны билингенде шүгүр келтирип, денесин сыйпалап жатып болушу мүмкүн эмес деп сүйлөнүп жиберди. Анын жанында эле узунан сулап ак жигит жатат. Аны көтөрө коюп, кийимдерин чечип дагы бир жолу жанакы сөзүн кайталап алды. Болушу мүмкүн эмес. Ак жигит дем алуусун эч ак токтотуп, жанын жаратканга тапшырып болгон экен. Көкүрөгүндө тапанчадан атылган октун изи. Бул из Бародо болуш керек эле. Аңгыча Барода какап терең дем ала өзүнө келип, Тагдырдын таңданган жүзүн көрүп, жөн гана кадимкидей жайбаркат сырдуу күлкүсүн тартуулап койду. Эч нерсе сураба дегендей. Алар бири-бирин жоктоп топтолуп ал жайдан узап баратканда, Тагдыр бир нерсесин унуткандай артына бурулуп жүгүрүп кетип, бир аз алысыракта араң жан жаткан ашпоз чаялды жөлөп таяп тургузуп жатты. Ага таң калган жигиттер жана эле өзүн сатып кеткен аялды куткарып жатканына түшүнбөй карап туруп калышты. Арасынан бирөөсү чыдабай кетип: «Кожоюн, бул сиздин жаныңызга кол салбадыбы?» деп жиберди. Тагдыр адатынча ал жигитти жаман көрүп какпай, жөн гана: «Мен күмөн жараткан адамдарды өзүмдөн алыс кармай албайм. Алар көз алдымда болуусу керек. Ар бир кыймылын көрүп көзөмөлдөп туруум үчүн. Мына ошол себептүү бул аял ар дайым менин жанымда. Бирок ачык салгылашууга чыкпаган адамга зыян да алып келе албайм. Мага кол салган адам бул эмес. Ошондуктан биз аны бул жерге таштап кетпейбиз», деди. Жанадан бери бул сөздөрдү угуп турган Баро так ушундай болгон үчүн булардын уругу алиге чейин жанакындай күчкө туруштук берип уланып келе жатат деп Айперинин кулагына шыбырап койду. «А сиз аны көрдүңүзбү?» деген суроону берүү үчүн өзүнө бурулган кыздын оозуна сөймөйүн такап «Чш» деп токтотту да андан ары сөзүн улап: «Азыр Тагдырдын айтылбаган негизги максатын билгиң келеби?» деди. Айпери дагы кандай максат дегендей кабагын түйө карап калганда, Баро жай гана жылмайып, ар дайым жаныңда жүрүп, сүйүүсүн тартуулаган бөтөн адамдан сен жаман көрүп кутулууну көздөгөн кандашың артык экенин адамдарга көргөзүү. Ар дайым жаныңда жүрүп, сүйүүсүн тартуулаган бөтөн адамдан сен жаман көрүп кутулууну көздөгөн кандашың артык экенин адамдарга көргөзүү. Анткени алар канчалык ачууланбасын, сага зыян келтире албайт. А сен жакын эсептеген бөтөндөрдүн да өздөрүнүн кандаш жакындары болот. Тандоо келсе, албетте, алар сени тандашпайт», деп аны далдан тарта кучактап койду. «А сен билчүсүңбү?» деп сурап жиберди Айпери, көөдөнүндөгү суроосун жашыра албай. «Сен менен бирге билдим. Ишен, кызым, сен жанагы сезген азаптардын бири да мени айланып өткөн жок. Сен да даяр бол. Өз чүрпөңдүн сезимин бирге сезип, азабын бирге тартып жашоого. Бирок сага жеңил болот. Себеби Азат экөөң бирдей тартасыңар ал азапты».
Анын атасы да ошондой деп тагдырга карап койду. Айпериге эми түшүнүктүү болду окшойт. Тагдыр кандайча баласын адашуудан сактап тураары. Менин апам кайда? Баро жанында басып бара жаткан кызынын бардык суроолоруна даяр болуп күтүп бараткан. Себеби ал билет эле Айпери нурлуу чачтан сурай албай калган суроолорун четтен жаадыраарын. Мен көргөн элес боюнча ал сенин жаныңда. Сени тагдыр атадан айрыганы менен энеңе кайрадан жеткирген экен. А сен кантип аны таштап кеттиң? Ал бере турган суроолорго жообум жок эле ал кезде. Ошондон бери убактым апаңдын берилбей калган суроосуна жооп издөө менен өттү. Биз көргөндү дагы ким көрдү? Тиги аял ким? Ал эмнеге карышкырлар ээсине ээрчиди? Мен анын үнүн укканмын. Ал үн күзгүнүн артынан чыккан. Ошондо да карышкырлар тууралуу сүйлөгөн. Бул адамдар эмне көргөнү мааниге эмес. Баары бир эртең бул түндү эстей алышпайт. А тиги аны ээрчиген аял жаңыл. Ал байкуш да менин айымдан эки ортодо калды. Мен аны бир көрүп жүрөгүмө түйгөндөн бери кое берип жибере албадым. Чоң энебиз азыр сага мээрим төккөндөй ага карай албады. Ал өзүнүн сулуулук сыйкырына аны азгырып үлгүргөн экен. Ошондон бери бул байкуштун бүт дити, акылы сезими аны ээрчип жүрөт. Качандыр мен анын тирүү калышын каалаганым үчүн гана жашоодо жүрөт сыңары. Акылын кайрып берүү колумдан келбеди. Эгер жараткан каалабаса, сенин каалооң канча күч болсо да аткара албай калуусу мүмкүн экен. Менимче, менин каалоомо караганда чоң энебиздин ызаасы күч болгон. Жараткан ызалуу адамдын талабын талашсыз аткарып коет экен. Билесиңби, сен менден күчтүү чыгып, чоң энеңдин муз болгон жүрөгүн эрите алдың көрүнөт. Ал ызаасынан кайтып, Азатты сага тартуулап кеткенине караганда, ал ашкан сулуу экен. Айпери терең улутунуп алды. А сен анын жүзүн көрө алдыңбы? Баро таң кала карап калды жаңы тапкан кызына. Сен көрбөгөнсүңбү? Баронун көздөрү алыстап тереңдерге катыла түшүп, оор үшкүрүп алды. Чоң эне мени аяганго, тагдыр экөөбүздүн чоң аталарыбыз акылын жоготкондой болбосун деп эмне дегиң келип турат? Айпери үрпөйө түштү. Ооба кызым, сыйкырдын баары анын сулуулугунда, анын жүзүн көрмөк турсун. Буту тийген тепкичке адамдын көңүлү кандай бурулат. Сен суктанган тепкичтер мен кымбат таштар менен жасап койгон үчүн эмес, ал тийип өткөн үчүн укмуш көрүнөт. Эми элестетчи, аяк асты тийип кеткен жер ошончо кооз болуп, ата баланы душман кылууга жараса, жүзүнүн сулуулугун сүрөттөп болобу? Ал сенин сезимдериң жабык экенин билип гана көзүңө көрүнсө керек. А мен андан тараган жылуулукту гана сезе алам. Кызы менен атасы азыр гана табышкан болсо да, жети уругунан сөз козгоп бара жатышты. Аңгыча Айперинин колун бирөө катуу кармап тартып калды. Чочуп кетип карай салса жаңыл экен. Сен да аны көрдүң, Сен көрдүң. Айтчы, ал мени алып кетем дедиби? Айтчы. Аялдын нуру өчкөн көздөрүндөгү кусалуу сагынычты көрүп, Айперинин жүрөгү үшүп кетти. Бул каны кайнаса кошулбаган бир байкушту арбап, түбөлүк өзүн ээрчитип койгон болсо, анын кереметине туруштук берип, баш тарта алган Азаттан жана өзүнүн чоң аталары кандай күчкө ээ болгон. Жаңылдын артында тагдыр көзүнүн кычыгына келип калган тамчы жашты сүртүп, Айпериге жалбырый карап, жардам күтүп турган. Анын карашында суранам. Колуңдан келсе анын суранышын аткар деген өтүнүч бар эле. Карачы, сүйүү деген ушул эмеспи? Сүйүктүүсүнүн каалоосун аткаруу үчүн керек болсо андан баш тартып эркиндикке кое берүү. Айпериде оор үшкүрүп, ийин куйшургандан башка арга калбады. Анткени анда алар күткөн керемет жок эле. Ар кимиси өз ойлору менен алек болуп, сырларын тереңдерге катып, кан сарайга кайтып келишкенде таң агарып атып калган эле. Кызыгы, анда калган коноктор сырттан кирип келгендердин кара көө болгон түрлөрүнө таң калышпады. Тескерисинче, Айпери менен Азатты ортого алып, үлпөт тойлору менен куттуктап жатышты. Эгер азыр эмне себептен мындай кылып жатышкандарын сураса, эч кимиси айтып бере алмак эмес. Болгону алардын эсинде кечээги түндө Айпери менен Азаттын озун тепкичте бирге жетелешип, бири-бирине сүйүү толгон көздөр менен карап турган элестери гана сакталып калган. Ушул учурдан тарта түндүн анын аркы бөлүгү кандай өткөнү алар үчүн да, сырттан кирип келгендер үчүн да түбөлүк унутта табышмак боюнча кала берет.
Азат тизе бүгүп Айперинин колунан өп, айланадагылар алакан жаап кубанычтуу турган учурда Айперинин төбөсүнөн кирген жылуулук жүрөк тушуна жетип, бүт денесин жылытып турду. Азыр ал бир гана нерсени каалап жатты. Бул жылуулукту түбөлүк жүрөгүндө сактоону, мындай сезим тартуулаган өмүрүнө ыраазы боло, айланасын кыдыра карап келип, көздөрү баары урунганда, ал баары жайында дегендей көздөрүн ирмеп койду. Атасы айтып турса, демек баары жайында. Аңгыча кайдан кабар тапканы белгисиз, ооздон салтанаттуу түрдө Айперинин апасы кирип келип, тойдун кызуу учуру башталып, үлпөттүн коноктору бирден келип, 2 жашка каалоо тилектерин айтып башташты. Алардын арасында Тайла коюш да бар эле. Ал жакын келип, Айперинин кулагына шыбырап, "Азаматсың, сен бул орунга татыктуу айымсың. Мени унутпай чакырып койгонуңа рахмат", деди. Демек бул да артта калган түндү эстен чыгарган. Андан кийин эле Баро менен апасы жетелешип келип куттуктап кетишти. Кезек тагдырга келгенде коноктордун көңүлүн өзүнө буруп сөзүн баштады. "Менин жакындарым, сиздерге рахмат. Жашоо ушундай түзүлгөн. Бул өмүрдө ар ким өзүнө татыктууну алат. Эгер сиздер азыр ушул жерде болсоңуздар, демек буга татыктуусуздар. Эч качан эч ким башканын өмүрүн кайталап, тагдырын басып өтпөйт. Эгер инсан убактынча адашып калган болсо, ишениңиздер, ал сөзсүз өз тагдырын таап кетет. Дегеним, азыр баары өзүнө таандык орунга ээ болуу учуру келди. Ушул биз турган хан сарай атам замандан бери биздин уруктун негизги байлыгы болуп эсептелип келет. Ооба, так ушундай. Менин эмес, биздин тамырыбызда бирдей кан жүгүргөн кандаш тууганым Баро экөөбүздүн. Мен өмүрүмдүн жарымын бул үйгө кожоюндук кылып өткөрдүм. Эмки кезек Бародо. Мындан ары бул үйдүн кожоюну Баро. А биздин урук адаттагыдай эле таза гана кандан уланат. Болгондо да бир атанын 7 балдарынан. Ушинтип сөзүн аяктады да, балдарынын жанына келип, жүздөрүнөн сүйүп куттуктап жатып, Айперинин кулагына шыбырап, "Сен көргөн жүз албетте кайталанат", деп басып кетти. Андан бери толук 1 жыл өтсө да, Азат менен Айперинин үлпөтү эл оозунан түшө элек гезит беттеринде жайнап, алардын бактылуу жүздөрүнө суктанбаган жан болбоду. Ал түндүн күбөлөрүнүн эч бири болуп өткөн окуя жөнүндө эстей алышкан жок. Бул учурда төрөтканада 24 саат бою жашоо менен алышып жаткан Айпери түндүн так ортосуна жеткенде көз жарып, ай чырайлуу саамайынан нуру төгүлгөн наристе кызды жарык дүйнөгө алып келди. Толгоодон чарчап калган Айпери төрөттөн кийин уктап, көзүн ачса, керебеттин четинде Азат кызын кучактап отурган экен. "Рахмат асылым. Сен биз үчүн от ичинде эмне жашап өткөнүңдү жакшы билем. Бул түн анын баарын жууп кетти", деп жылмайганда, Айпери Баронун ошол түнү от ичинде ашпозчуга карап, "Биздин канга сыйкыр өтпөйт" дегенин эстеп кетти. Демек, ал түндү унутпаган жалгыз өзү эмес, анда кандайча өзү Баронун сыйкырына кабылды эле. Ошол учурда Азат кызын карап суктанып, бул кыздын сулуулугу адамды гипнозго салчудай экен деп калды. "Ооба, ал гипноз болчу", деди Айпери. "Сыйкыр менен гипноздун асман менен жердей айырмасы бар. Кыз чоңойгон сайын чырайы артып, сулуулугу менен айланасын нурга бөлөп жатты. Тагдыры да небересин артыкча жакшы көрөт. Анын себеби чүрпөнүн сулуулугунда эмес, тагдырга сыйкыр өтпөйт эмеспи? Болгону наристе өзүнүн керемети менен сүйүктүүсү жаңылды жашоого жетелеп жатканы ага өзгөчө таасир калтырат". Чыгарманын аягы.